илим жана билим алуу байлык жолуккан караганда артыгыраак дейт. Анткени биз байлыкты ар дайым коргоп турабыз. Ай билим болсо ар дайым бизди коргойт экен. Байлык бул мал мүлк акча туурабы? Биз аны канчалык колдонбойлу ал ошончолук азая берет экен. А билимди канчалык колдонбойлу ал ошончолук көбөйө берет экен. Көрдүңүздөрбү билимдин даражасы кандай? Ошол билимди сиздерге ар дайым тартуулап жаткан билим курчуну программасына кош келипсиздер. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Жанар Акаев. Тоз алыңыздар. Салам алейкум. Кандайсыз? Кош келипсиздер. Туруп эле сүйлөсөңүздөр болот. Келиңиздер, эң эле алгач биздин коноктор менен амандашып учурашып алсаңыздар болот. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу жаштар. Мен эсимен чыгылыкты айтып коеюн, максатты көрүп дароо эсиме кетип атат, ошондон баштай берели. Азаттык плюс телепрограммасы ачылып, жаштардын анан жаңы келип, мен азыр максат сизди көрүп эстеп атам да. КТРге барып, Азаттык плюстун биринчи программасын тартабыз деди, бардым, мен радиодо иштейтилем да. Анан радиодо иштеш жеңил да, бир топ. Анан максат жакшы бир 3 жолу эле кайталап, мындай улап кетти. Мен бир 35 жолу кайталадым окшойт. Биринчи келгем КТРге барганда эми КТРнин студиясынан чамчаңар барсаңар керек, чоң аябай, аял жагынан, бул жагынан камералар турат. Анан чыгып элем, мен максатта узун текст да жок. Салам достор, эфирде Азаттык плюс дегенди айта албай бир 15 жыл жаңылдым да. Анан мындай карап өзүмө карасам, шымым титирип атат мындай болупчу. Буттарым титирип мындай. Анан конокторду чакырып алганбыз, улам тердейм, улам мынтип коем. Анан башында телевидение келгенде мындай ошентип башталды да. Мен ошон үчүн сизди көрүп баягы унутуп калды дегенди айтып коеюн деп атпаймынбы? Эсимде азыр. Биринчи, эгерде Facebook өлкө болгондо дүйнөдөгү эң чоң 4-чү мамлекет болмок экен. Азыр Facebook'а катталгандардын саны баланчага жетти деп баштагам да мен ошо бир болжол менен ошондой 2010 жыл болгондо 7-8 жыл мурун. 8 жыл мурун. Биринчи эфирге ушинип чыккам. Анан баягы стилисттерди, продюсерлер бар эле анан ал убакта алып чыгып, мени образыңы жасайбыз сен деп анан чачым артка тарашты мына. Бою мына артка жалтырайт чачым. Шымым болсо могул бир жерде бир эки жыртык шымдарды кийгизишти. Иши кылып мен айттым да, болбой эле, койгула. Мен баягы эле бир мындай карапайым айылдык бир жупунуп аламын. Элдер ишенбейт баары бир десем болбой, сени шаарды кылабыз дейт. Ошентип анан кийин анан мен көндүрдүм анын баарын. Ай мен биздин тапкычтык кылышында болуш керек. Эң башкысы ошол мен кандай болсом ошондой болуш керек. Орусча баягы искренний деп коет го. Мындай чын жүрөктөн. Же мындай өзүң кандай болсоң ошондой болуш керек. Ошондой элдерге түшөсүң. Экранга чыгып эле биз элдерди алдап эле жанагы саламатсыздарбы деп эметсек болбойт. Андан көрө келгиле мен кандай болсом ошондой кылып чыгышым керек. Мен анан ошого мени нандырып ошондон кийин ишибиз уланып кетти да. Эми бул баягы сөз башталып кетти. Азыр мен айрымдарыңарга өзүмдү тааныштырып коеюн. Мен атым Жанар. Мен жогорку кеңешке депутат болгонума 3 жыл болду. Ага чейин ушул 5 жыл Азаттык медиа мекемесинде иштедим. Студент кезимде ушул 1-чи курсуман баштап, 1-чи курсумда Нур деген Ош мамлекеттик университетинин гезитинде иштегем. Андан кийин ошол жерде баягы азыркы максатка окшоп КВН-дерди алып барчубуз, суулар конкурсун өткөрүчүбүз, иши кылып жаныбыз тынч эмес. 2-чи курсунан баштап университеттин Үмүт деген телестудиясында иштедим. 3-чү курсумда жаштар комитетинде уюштуруп, мындай бир саясий жолугушууларда жүрүп, мындай бир жыл жылдан иштеп, анан 4-чү курска өтөрүм менен ошол Азаттыктын Оштогу кабарчысы болуп иштеп калдым конкурстан өтүп. Ошол 4-5 курсумда иштедим. Менин оюмча ошол 5 жыл студенттер үчүн абдан көп да. Мен азыр мурда эле ошондой ойлойт элем, азыр деле ошондой. 5 жыл аябай көп убакыт да чынында. 5 жыл ушул жөн эле окуп жүргөн менчи аябай жетишсиз. Иштеш керек. Мен ошо 3-чү курсман эле иштеп баштадым. 1-чү курсман эле иштеп баштадым чынында. Эгерде ишиңер ошол кесипке, болочок кесибиңерге байланышкан жумуш болсо, бул 2 эсе жакшы. Башында жолугушуунун башында айтып коюшум керек. Бул менен баягы чынын айтсам билбептирмин бир 15-20 баягы балдар менен саясатка кызыккан балдар менен бир жолугушуп сүйлөшүү болот окшойт десем, бул жакта жаштар көп экен. Ошон үчүн бир аз
форматын өзгөртсөк деп ойлоп атам да. Жок, арасында 15-20 дай саясатка кызыккан балдар бар, бирок. Рахмат анан мен дайыма мени ушундай жолоочуларга чакырышат. Бирок мен мындай көнбөйм да. Ал жак жолоочуларга барбайм. Жөн эле жолугуш болсо келем дайыма. Анан жанагы сиз ийгиликке жетүүнүн формуласын айтып бериңиз деген жолоочуларга келбейм. Анткени мен өзүмү ийгиликтүү адаммын деп мындай эсептеп андай ойлобойм да. Адам качан өзүн ушу мындай ийгиликке жетип калды, мына Кудайга шүгүр, баары жакшы деп баштаганда проблеманын бары ошондо башталат. Киши менин жеке оюмда дайыма изденип, дайыма мындай аракет кылып туруш керек да. Мен силерге ушул бала кездеги кыялым досубуз менен классташыбыз менен ойноп дайыма көп жаштарга айтам. Көз мен бир Алай деген райондон болом, Тоолу район. Анан талаага чыгып ушул картошка казып атып окуучу кезде ушу 9-10 класс болуш керек. Анан кечинде кино көргөн классташтарыма айттым, ошо үчөөбүз болчубуз, анан жеңиш ушу Америкага өмүрүмдө бир эле жолу барып келсем, мен мындай кетмен чапканга дагы даярмын айылда өмүр бою. Өмүр бою ушул дыйкан болуп айылда калганга даярмын, мен көрөбүзбү биз дейт элек да. Бирок адам бир максатка жеткен сайын жаңы максаттар, жаңы пландар пайда болот экен. Андан кийин ал сыяктуу мамлекетке бир эмес 5 жыл барып келдик. Дүйнөнү кыдырасың, көрөсүң, бирок ага адам ыраазы болбойт экен да. Жок, мен дагы жетишим керек, дагы мынтышым керек. Мындай убакыт күтүп турбайт. Тем более саясатта сен кичине эле эс алсаң атаандаштарың сенден озот. Ошон үчүн биз тынбай изденүү, тынбай чуркоо аракет болуш керек да. Мына мен ушу кеч саат 6 кийин энергиям түгөнүп калат, кадимкидей чарчап калам да мындайчы. Эртең мененки жолугушуларды аябай жакшы мындай эметем. Ошон үчүн силерден бир аз кечирим сурайм. Мен ошол өзүм көп жаштар азыр эми депутат болууну көпчүлүгү мисалы көп жаштардын планы ошондой. Мен билем баардык жаштар депутаттарды жамандайт, аны жаман көрөт, ушуларды жеп жутарлар дейт. Бирок келечекте планың кандай десең депутат болушуң керек дейт. Бар эле. Ай ушулар жамандайт, бирок жолуксаң күнүнө жок дегенде 3 адам мага жазат. Байке, эмки шайлоого дагы катышсак болобу? Канча акча керек? Кантип эмне кылышыбыз керек деп кайра эле ошол суроо да. Анан эми албетте азыркы парламенттин азыркы курамын көрүп туруп любой киши ойлоп калат. Ушуларга караганда мен деле депутат болсом болот экен. Анын баарын биз туура түшүнөбүз. Ошон үчүн көп жаштар мына өзгөчө журналист болом дегендер отурасыңар. Мен кээ бир айылдарда уникалдуу мугалимдер бар. Жакшы мугалимдер бар да, тоолуу аймактарда делечи. Ошол менин бактыма, ошо биздин Гүлна Эшбаева деген эжекебиз бар эле, ошол айтып калды, сен сабагынан калбайт элем, Айтматовдун чыгармаларын абдан жакшы айтып берчү. Анан биздин айылга чынын айтканда мындай азыр эле жеңил машиналар каттап калды. Мурда жалаң эле жанында УАЗ чоң баяндай машиналар менен эчки койго, картошкага, стройматериалдарга аралашып эле шаарга келип кетчүбүз. Керек болсо ушу Ошко барасың десе шаар, бир 2 күн уктабай чыкчумун да мен. Шаарга барат экем, мороженое жем, анда жумшак нан жеп келебиз деп. Ошон үчүн азыр жаштардын көпчүлүгү парламентке баргандар, өкмөттө жүргөн жаштар же ушундай бир атактуу жаштардын баары эле булардын же туугандары мыкты, же таекеси прокурор, же агасы бизнесмен ушундай деп ойлошот да көпчүлүгүчү. А мен эми карапайым эле жөнөкөй үйдүн уулумун, а мен кантип аяка бармак элем деп ойлойт. Ошолорго мен дайыма өзүмө мисал кылам. Биз мындай жөнөкөй жупуну, үй бүлөнү өскөн, азыр деле ошондой үй бүлөдөнбүз да. Ал өзүнөн өзү сөзсүз келет. Адамдар план койгондо, көпчүлүк жаштар ошо кыялданганда туура кыялданган деп ойлойм. Азыр кайдыгерлер да аябай көп. Мен өзүм эле көп мындай саналаштарым айтып калат, койчу деп элечи, мына кетебиз биз, Америкага кетебизби, Германияга кетебизби, кетип калабыз. Бирок эми андай кетип калыш биздиндер колубуздан келет, баарынын колунан келет. Бирок баары бир Кыргызстанга колубуздан эмне келсе ошондой бир салымыбызды кошуп жардамыбызды беришибиз керек деп ойлойм да. Мен ушул университетте айрым убакытты туура пайдаланбай калган учурларыма өкүнөм. Мен мисалы эми чынын айтсам 1-курстан баштап эле акча таап баштадым мен. 1-курстан баштап эле ушул гезитке макалам чыгат эле. Анан ушул гезитке 1 макалам чыккан учур аябай кызыктуу болгон да. Нур деген студенттердин гезити бир көп болсо бир 1000-2000 тираж менен чыгат эле. Анан азыр силерде муну айтып аткан себеп, силерде баардык мүмкүнчүлүктөр бар азырчы. Бүт нерсе колуңарда.
мен деле те 50-60 жылдарда жашаган эмесмин албетте, бирок мына ошо 2004 жылы мен окууга тапшырдым. Мен өзүм 86 жылкы болом. 2004 тапшырдым, 2006 ушул биздин редактор айтып калды сүйүнчү деп. Эмне болду десем, биздин редакцияга интернет кирет экен деп калды. Анан мунча сонунда анан компьютерлер, принтерлер келди. Анан интернет киргенде жанагы илгери свет келгенде бирөөлөр лампаны урдап качыптыр да, үйүмө барып коюп алам депчи. Ошондой болуп эле биз дагы интернетти көрүп анан досум айтат, Google деген бар экен дейт. Акты эмне кылат экен десем, сен любой адамдын атын жазсаң ошо чыгып калат экен дейт. Койсоңчу да мен ишенбейм. Мисалы дейт, Арнольд Шварценеггер деп жазсаң чыгып калат экен дейт. Роналдо деп жазсаң да чыгып калат экен дейт. Сүрөттөрү каякта өскөн, каякта чоңойгон, кантип окуган дейт, анан мен ишенбейм агачы. Кантип эле деп. Анан эми интернет мына кийин эле тездик менен каптады да. Анан ошол интернетти көрүп анан Google'дан карасак ушундай деп анан мен эме жаздым. Жанагы тиши орсок Роналдиньо деген бир футболист бар эле. Бразилиялык болуш керек, чачын артка тараган, чач узун. Анан Роналдиньо, э? Роналдиньо планетанын мыктысы деп бир орусчадан эптеп словар менен которуп атып кыргызчага макала жаздым. Анан карасам эртеси Роналдиньо планетанын мыктысы деп сүрөтү менен студенттердин кезинде макалам чыгыптыр биринчи курсумда. Эми шаарга келип окуп атканыма бир 4 ай эле болгон да. Анын астында даярдаган Жанар Акаев биринчи курсунун студенти деп жазып коюптур. Анан мен жанагыны көрүп алып өтө бактылуумун да. Анан аны макаланы гезитти кармап алгам, элдин баары эле мени таанып эле ушундай болуп калганда Жылдыз Оросу деген ошондой экен да. Башында ошол убакта азыр эстеп мындай күлөм да. Анан залда баскандарым дагы өзгөрүлүп калды бир топ. Баягы макаланын автору менмин да деген. Эми ал студенттер окуйбу окубайбы ишинде эле жок. Иши кылып баягы макаланы жазган менмин деп анан жолдо кетип атам, троллейбус менен баратып как будто гезитти бирөө уурдап алып койгондой кылып менин фамилиям турап экен дегендей кылып кайра алып карап коем. Үйгө барам, туугандарга чалып иши кылып ошентип биринчи макалам чыгып ошондой нерселер мындай чыгып келет экен да. Азыр эми баардык мүмкүнчүлүк бар. Кезек менен интернет пайдаланат элек, ошентип анан макалаларды жазып анан кийин ошол эле студенттер үчүн кызмат кылып баштадык да. Университеттин өзүнүн гезитине университеттин өзүн сындайт элек. Эмне үчүн студенттердин төккөн контрагы ачык айкын эмес? Университеттин бюджети канча? Ак түшкөн акчалар кантип жумшалат? Биз төлөгөн контракт каяка кетет? Мамлекетке канча салык төлөйт? Канчасы ошол жатаканаларды өнүктүргөнгө жумшалат? Эмне үчүн жатаканада туалеттер абдан начар, кереветтер эски? Ошондой маселелерден бери жазып баштадык. Ошентип анан кийин мындай биз ушул университетте эле мен мындай аябай кийин студенттер ишенип мага арыз арман айта башташты. Ар кандай нерселерди алып жазып жүрдүк, анан ошондон кийин анан азаттыкка өтүп ушундай журналист болгонго мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Бирок мен силерге айтат элем, азыр эгер мен кайра студент болсом биринчи курстан, мен эң башкы максатым бул чет тилдерин үйрөнүү болмок да. Англис тили курска жазылып мен түнү болобу күнү болобу той топурду туулган күндөрдү дагы азайтып жөн эле жолугуп же кечке WhatsAppта привет как дела деп эле жазышып отурбай. Сөзүңүзгө каралжа, ошону айта кетиңизчи, эмне үчүн чет тилдери бизге абдан зарыл? Баягыда Нуржигит Кадырбеков Байкезис айтып кетти, Аида Жебиз Салянович Жебиз айтып кетти. Зарылчыгы эмнеде? Азыр дүйнө алаканга салгандай эле болуп калды. Мурда эсиңердеби, айылда бирөө Францияга же Германияга барып келиптир десе, ал айылына келип тууган урукту чакырып кой союп анын башына суу айлантып ой аман эсен бул Францияга барып келиптир деп. Азыр мисалы менин үйдөгөлөрүм таң калбайт деле да мисалы. А биякта жүрөмсүң, а качан келесиң дейт. Эки үч күндө барып калам деп коесуң да. Көрдүңөр, бүт баарыбызга мүмкүнчүлүк түзүлдү азыр. Анан жаштарда атаандаштык аябай күчөдү. Мен мисалы азыр жогорку кеңешке өзүмө ишке алам десем бирөө келсе, бир жигит кыргызча орусча билсе, андан кийин дагы бирөөсү келсе, мен кыргызча орусча анан кытайча англисче билем десе мисалы, ошону аласың да. Азыр силерге абдан атаандаштык күчөдү. Жумуш берүүчүлөр тарабынан талап жогору азыр. Мурдагыдай эмес. Мурда кыргызча орусча билсе коркпойт эле да. Айылдан келгендердин баары кыргызча сүйлөйт, биз эми шаарда орус мектепте окуп калдык, анан орусча билебиз деп ойлойт эле да. А бирок азыр ошол тил негизги критерий болуп калды. Анткени бүт эми айлыгы жакшы жумуштарды айтып атам да. Баарыбыз айлык жакшы айлыкта иштегибиз келет да, жакшы үй бүлөбүздү баккыбыз келет, жакшы машине мингибиз келет. Ошон үчүн тил өбдөн маанилүү экен. Өзгөчө журналисттерге биз мисалы
азаттыкта иштегенде жөн эле мисалы элчиликтерге кат жазып Япония, Германия, Австрия, бир канча мамлекеттерге барып келдик да, Грузияга барып келдик, азаттык плюсун телепередачаларын тартканы. Мындай мүмкүнчүлүк силердин ар бир жерде бар. Бизде болгону редактор эмне дейт, жетекчилик мүмкүнчүлүк түзүп береби деген эме жок да көп түрдө. Изденүү жок. Ушундай мүмкүнчүлүк болуп калса дейт. Мүмкүнчүлүктү өзүбүз жаратышыбыз керек да. Биз мисалы жөн эле элчиликтерге кат жазчубуз дагы, ушундай колдоп бересиңерби, ушул жакка барып ушинтип тартып келебиз, анан көргөзөбүз дейт элек. Биз эмнебиз кетиптир? Жок десе жок. Болбой калат. Бирок арасында болуп калгандар болот эле да. Анан ошентип чет өлкөгө чыгып көп мисалы менде ушул Берлинде азаттыкта иштеп жүргөндө мен Ангела Меркельди Германиянын канцлерин дүйнөдөгү эң мыкты бир эң атактуу бир беш саясатчынын бири Меркельди көрдүм да мындай. Анан мындай карасам алар да эми азыркы бизге окшоп чоңдору өтө жанагындай кортеждер менен эмелер менен жүргөн учурлар бар, бирок аябай жупуну да Европада өнүккөн өлкөлөрдө жетекчилер жөнөкөй. Анан барып сүйлөшкөнгө болот, бирок мен эмне сүйлөшөм, тил билбесем. Барып эле саламдашасың, анан сөзүң бүтөт да. Эмнеге келдиң десем эмне дейм? Анан ошондой мүмкүнчүлүктөр. Эми элестет, жаш журналист Ангела Меркельден интервью алсаң. Кандай атактуу Кыргызстанда абдан чоң бир журналисттик өзүңүн тажрыйбаңдагы эң чоң жетишкендиктердин бири болмок да. Любой журналисттин кыялы ушундай дүйнөдөгү атактуу адамдардан маек алуу, алар менен баарлашуу. Ошондой мүмкүнчүлүктөрдү аябай көп колдон чыгардык. Мына азыр деле мисалы мен кийин ушул чет өлкөдө бир жыл иштеп калдым Прагада. Бир аз англис үйрөнгөнгө аракет кылдым, бирок менин дагы жалкоолук сапаттарым аябай көп. Эртең бирөө күнү тиги бул деп жүрүп анан бир аз жакшырды, бирок калды. А Кыргызстанга келгенден кийин жалаң кыргызча сүйлөшөсүң, кыргызча болгондо дагы саясатты ушакты сүйлөшөсүң, анан жана тил дагы калат. Эми азыр кайра окуп атам мен. Мисалы эртең сабакка барам эртең менен. Барып окуп, ушинтип жумасына окуп, азыр дагы жакшыртып аракет кылам да. Эмне сабак барып атасыз? Ошон үчүн ошол англи тил курсуна. Ошон үчүн силерде мүмкүнчүлүк бар да. Башка кылбайсыңар, бала чака бакпайсыңар. Мындай ушул мүмкүнчүлүктү мен кайра студент болсом колдонмокмун да. Анан баягы көп китептерди окуганга жетишкенге дагы аракет кылыш керек экен. Мисалы мен акыркы учурда бир аябай Махатма Ганди жөнүндө китеп окудум, көп нерсе алдым. Эми кээ бир китептерди окуйсуң, мен негизи бир мындай ийгиликтүү бир мыкты өз ишинин профессионалдары менен баарлашканды жакшы көрөм да. Сүйлөшө туруп аябай көп нерсе үйрөнөм. А бирок кээде китеп окуган дагы ошол Махатма Гандинин бир мыкты китебин окудум, кийин убакыт болуп калса дагы айтып берем. Анан эмне үчүн ошол азаттыкта иштедим ошентип жүрүп анан кийин азыр журналистикага тапшыргандар, мына көбүңөр алып баруучу журналист болом деп ойлойсуңар, келгенде эле максатты туура эмес коюп алышат да. Мен атактуу болушум керек, экрандан чыгышым керек, атактуу киши болуп чыга келишим керек ушул бир үч айдын ичинде эле депчи. Андай болбойт. Мисалы мен нагыз мындай дыйкан журналист болом деп келгем. Силер жазып, иштеп, өзгөчөлөнүп башкалардан ошенте берсеңер, бир күнү өзүңөр түшүнбөй каласыңар. Кантип силерди жумушка чакырып атат, кантип белгилүү болуп калганыңарды өзүңөр түшүнбөй каласыңар. Ушундай аракеттер сөзсүз болуш керек да. Азыр тем более мүмкүнчүлүк бар. Азыр ар бир кыргызстандык журналист, ар биринде смартфон бар. Журналистикада атаандаштык өтө күчөдү. Любой жараныбыз журналист азыр. Окуяны көргөндөр журналисттерден мурун тартып, журналисттерден мурун жазып чыгарып коюшат. Анан мурда журналисттерди таанып билиш үчүн макалаң гезитке чыгыш керек эле, же телепередачаң болуш керек эле. Азыр мына Instagram, Facebook, Twitter бүт бар. Ошол жактан эле блогер болуп атактуу болуп чыга келгендерди чоң компаниялардын баардыгы жумушка чакырышат. Азыр билесиңер да, мисалы бүт дүйнөдө адамды жумушкалардан мурун мисалы Аскат ким десем мисалы Асанов деп коелу, мисалы жумуш берүүчү сөзсүз Facebook'ка кирип анын барагын карайт. Бул ким? Эмне жөнүндө жазат? Кантип ой жүгүртүүсү кандай? Кайсы тилде жазат? Эмнелерге кызыгат? Ошол жактан карайт. Ошол жактан аябай мындай жумушка туура келбесе мындай ошол жерден эле токтотот. А Instagram'дан жакшы жазсачы? Жакшы жазгандарга сөзсүз кызыгуу болот менимче. Instagram'да да карашабы же Facebook эле ошондо? Facebook'ту көбүрөөк карашат го дейм. Бирок Instagram'дан деле ал жактан дагы текшерсе керек азыр менимче. Мен бирөө ошо бир эки жыл мурун бир макала окудум. Ошол бүт Facebook'тан карап анан жумушка алыша чоң компанияларда деген макала окугам да. Instagram'дан деле ошондой болуш керек. Мүмкүн, мүмкүн. Сиздин негизи алып баруучу деп калбадыкпы? Сизди эң мыкты алып баруучу катары билебиз да.
сиз деген бир ат жөнүндө айтып берип атканда, атты жөнүндө карап айтпастан, сиз аны аттарды кармап алып, үстүнө мина калып, чаптыра калып, ошентип алып барчусуз да. Ошентип сиз таанып калгансыз. Бирок менин суроом мындайча, сиз саясатка, журналистикадан кантип келип калдыңыз? Ошол эң эле бир кыйнаган суроо болуп калды да мен. Түшүндүм. Азыр ушуга чейин биринчи сурооңузга да кичине кыстырганча кетейин. Бизде журналисттердин көпчүлүгү мындай мен айылдарга караганда аябай таң калдым да. Азаттык плюс менен айылга барып калат элек. Анан бизде азыр силерге мисалы жакшы передача, телепередача тарткыла, элдин баарына жага турган десе, силер сразу шылтыбыз деп баштайсыңар. Ай ага бир жакшы камера керек, оператор керек, анан каяка монтаждайм дегенде биздики могул телефон деле чоңураак кичинекей кол камера болчу. Касым деген досум азаттыкта иштейт азыр деле. Кичинекей камера, штатив деле жок. Касым ошол кичинекей камерасын мындай көтөргөн сумка деле жок, чөнтөккө салып койчу. Анан чыгат, мен сүйлөйм, Касым тартат, келип өзүм эле монтаждачумун. Келип эле жанагы Adobe Premiere деген программага салып алып эле үстүнө коюп музыкаларды кошуп мындай кылып кассетанын убагы алып ак. Жок, кассета эмес мындай эле. Эми биз кийин эле иштеп калбадыкпы? Ошентип эле жасачубуз да. Анан региондорго караганда мисалы бир айылга барсаң эмеде айылдагылар кийинип даярданып жана артист көйнөктөрүн кийип чыгып алышат эле. Аппак жолуктарын салынып, ай сиз эми ушинтип уйсайсызбы? Сиз жөн эле айылдагыдай эле кийинбейсизби? Баргыла эми кайра кийингиле деп анан ошентип мисалы айыл өкмөттөн интерип алышат. Журналист болом дегендер отурбайсыңар жалаң. Айыл өкмөтү сөзсүз креслодо отурган, калпакты кийген, галстук таккан, артында президенттин сүрөтү. Азыр интервьюларды карасаңар баары окшош. Мына биздин айыл Баланча деген айылда быйыл региондордо өнөктүрүү жылына карата президенттин тапшырма баштайт. Скучный интервьюларчы. Бизде андай жок эле. Айыл өкмөттүн калдырган машинасын көрүп калсам, жүрүңүз байке, машинаңызды айдаңыз, жүрүңүз ошо жакта кетип атабыз. Касым артта мамат тартат эле. Тигил баштада жандуу, же болбосо басып сүйлөшүп. Жок эле дегенде жана айылда мисалы алма же өрүк кыйылганда астында мындай дөңгөч кылат го. Ошого отуруп алып сүйлөшөт элек мисалы. Сөзсүз эле креслодо отургуч эмес да. Ар бир деталына маани берчүбүз. Кантип элди тажатпай жарым саат кармашыбыз керек. Ар бир 5 мүнөттө кызыктуу нерсе кошуш керек. Арасына кошуш керек. Промо роликтерди кошуп жанагы балаңа нан берем десең деле бир аз шоколад берип кызыктырып анан ортосунда нанды берип аркасынан салат бере калып бирдеме кылып жедиресиң да. Ошондой эле телепередачанын дагы 30 мүнөт элди экрандын алдынан телевизордун алдынан жылдырбай кармаш үчүн ар бир 5-6 мүнөткө бир кызыктуу нерселерди кошчубуз. Сөзсүз. Жарым саат. Анан баягы кызыксыз интервьюларды мен алчу эмесмин. Анан кээ бир адамдар бар мындай телевизордон чыкса аны көрбөйт да мындай. Ошол биз мына 20-нчы жылдын урматына карата деп мындай сүйлөйт го. Андайларды көп чыгарчу эмесмин мен. Эмоционалдуу кишилер бар го. Мына айыл өкмөтү келгенден бери деп сүйлөйт го мындай. Элдер телевизордон точно мындай качпайсың да аны көрсөң. Эмоция. Эмоция менен. Биз ушуну өзүбүз жасадык деп күйүп сүйлөгөндөр бар го. Телевизордон карасаң аларды көргөндө о муну эмне деп любой адам карайт. Ошондой дагы майда детальдарынан бери маани жасачубуз да. Бизге аны эч ким окуткан деле эмес. Университетте окутпайт да андайлардын баарын. Ошондой нерселерди жасап кызыктуу кылып жарым саат кармачубуз. Анан саясатка эми мен журналистикада жүргөндө азаттыкта өзгөчө абдан көп адам арызданып келет. Бирөөсү соттон утулат, бирөөсү мыйзамсыз бир ишке кабылган, бирөөсү жөн эле байлыгын тарттырып ийген, криминалдан корккондор бир чоң анын бизнесин тартып алган ушундай адамдар аябай көп келчү. Мен мисалы депутат болгондо мындай өтө чоң айырманы байкаган жокмун. Анткени мен журналист болуп жүргөндө келип арыздангандардын саны азыркыдай эле болчу. Ушундай эле болчу, анда делечи. Биз көнүп калганбыз адамдар менен иштешип. Бирок журналистиканын миссиясы бул окуяны, проблеманы чагылдырып коюу. Журналист эч качан муну мындай кылып чечип койгула, муну эмнеге мындай кылбадыңар деп айтпайт. Журналист болгонун болгондой чагылдырып берет, эл өзү чечет, көрөрман өзү жыйынтык чыгарат. Ал өкмөт чыгарабы, бийликтегилер чыгарабы аны карайт. Журналисттин милдети ошол. Сен үйрөтпөйсүң. Азыр бизди кээ бир журналисттер жазат го, бул акмакты ичтен алып туруп камаш керек деп. Журналистиканын алтын эрежелери бар өзүнүн. Бул бейтараптуулук, мындай калыстык, анан өзүңүн пикириңи билдирбей. Бизде азыр кыргыз гезиттеринде аябай мындай жаман окуяларды мен көп окуйм да. Бул акмакты түрмөдө чилдиш керек деп жазат го мисалычы. Анын акмак экенин кантип далилдейсиң? Бул коррупционер деп жазат мисалы. Анын коррупционер экенин кантип соттун чечими барбы? Биз андай кылчу эмеспиз. Эгерде талаштуу маселе болгондо, кызычуу болгон криминал, коррупция, саясатка байланышкан темаларды биз
Шул медиа юристтер менен сүйлөшчүбүз. Алар бир сыйра көрчү, могул жеринде нол тура эмес, мындай. Азыр ошондой иштешпейт да эч ким. Ким телепередача жасасын чыгарардын алдында юрист келип көрөт. А, бул жерден соттон утулбайсың. Сенинки тура эле. Же болсо могул жериң алып кой. Ушул жериңден сотко берсе сен кармаласың. Биз ошондон бери мындай маани берип иштечүбүз. Эмне үчүн мен бир дагы киши менен соттошподум? Бир дагы киши менен. Канча кишини биз жумуштан алып керек болсо камалып кеткенге чейин телепередачабызда көрсөтчүбүз. Бирок алар сотко берип эч ким уталган жок. Анткени бардыгын биз юристтер менен акылдашчубуз. Анан ошол журналистикада жүрүп, журналистиканын жакшы жери коомго аябай курч көйгөйлөр чыгалдырасың, бирок чечим кабыл албайсың. А парламентте чечим кабыл алууга сен жардам бере аласың. Эмне үчүн мындай? Муну мындай кылыш керек деп ушуну эметесиң. Мисалы биз былтыр бир чоң коррупциялык темир жолдогу схема боюнча иштеп, бюджетке биз 100 миллиондон ашык каражат түшүрдүк. Мисалы, бир кошуна өлкөгө жөн эле жерден Кыргызстандын карызын кечтик деп жазган, башка кымбат баала сатылган көп жаштар, көп интернет колдонуучулар айтат: "Ой, силер сүйлөйсүңөр, колуңардан эч нерсе келбейт." Шундайдар да бар, мисалычы. Биз 2 мүнөттүк парламенттеги сөзүбүз менен бюджетке мамлекеттин казынасына 10 миллиондогон каражаттарды экономдоп түшүрүп коебуз. Ушундай мүмкүнчүлүктөр бар. Бул баягы ишмердикти айтпаганда деле. А кайрылуу абдан көп, бирок жаштардын депутат болгону бир жерде жакшы экен. А мурда депутаттар айтат: "Мисалы ат башыданбы, лейлектенби жарандар кайрылса, ал 14 күндө келип, булар анан өкмөткө жазып, анан ал кат келип жаранга кайра почта аркылуу баргычаң 2 ай өтөт азыр. 14 күн өкмөт жооп берет, мисалы мектебибизден тамча өтөт" деген кайрылуу болсо. А бизде могул алакандай телефон коет. Жазат: "Байке, ушундай ушундай болуп атат" дейт. Биз эгер дароо өкмөткө чалабыз: "Эмне үчүн баланча мектеби ушундай болуп атат? Быйылкы акча бөлүнгөн бөлүнгөн эмеспи? Бөлүнбөсө эмне үчүн? Ушундай проблема качан чечесиңер?" Өкмөт 5 мүнөттө жооп берет, биз кайра тиге жазып коебуз. Мисалы, жаштар менен жарандардын иштеси оңой. Аны кат жаз, анан алып кел же таксиден берип жибер же почта аркылуу салып жибер деген эскиче иштөө, андай схема жок биздечи. Ошол жагын алганда бир топ мындай пайдалуу. Ал эми журналистке караганда депутат болуп барууда мен азыр айтып өттүм, мына чечим кабыл алууга бир канча адамга пайдаң тийгенге, жалпы эле системалык багыт көрсөткөнгө, иштешкенге жакшы. Менин кой максатым көптөн бери ушул мен кичинекей кезим менен ошол саясий гезиттерди окуп, ошол эле тиги Мадумаров, Текебаев, Ким Атамбаев баарын окуп ошентип жүрүп анан мындай келип атканда, журналистикага келип атканда деле ошол саясий журналист болом деген ой менен баштагам жумушумучу. Ошон үчүн бирок мен бир дагы партияга барган эмесмин. Шайлоо алдында мен жана эле айтып өттүм, силер сөзсүз атактуу болушум керек деген аракет эмес. Иштей берсеңер өздөрү чакырат. Сөзсүз чакырат. Биз шайлоого чейин ушул 3-4 партиялардан сунуш түшүп, анан кийин ушул мени мурдагы президент Атамбаев мырза өзү чакырып, ушул жерде менин жанымда 6 ай иште, көр, мамлекет, аппарат кандай иштейт, жумуш өзү кандай кетет, ошонун баарын көрдү. Ошол жерде 6 ай иштеп калдым. Андан кийин башка партиялардан кечирим сурап, ошол партия менен бардык, анын бардыгын айта жүрүш керек да. Андан кийин кайра уруша кетти. Эми мунун баары саясат. Кайра эми вот ушундай иши кылып мындай ал жагы өзүнчө бир узак сөз. Ал жагы өзүнчө бир катуу саясат, э. Негизи сизди жогорку кеңеште эң жаш депутатсыз, э? Эң жаш сизби? Жок, менден жаш бар, Айсулуу Мамашева деген жаш. Канчада ал? Ошондо. Айсулуу менден 2 жаш кичүү го дейм же, 1 жаш, 2 жаш. 30 экен, э? Сиз 32 болсоңуз. Мен 32, ал 30. Негизи ошо жогорку кеңеште жалаң жаштарды чыгыш керек дегенге мен да кошулам. Кудай буйруса мен дагы депутат болом деп көздөп жүрөм. Кудай буйруса, азыр силерди алыңыздарда сахнада 2 депутат турат. Рахмат. Кеңеш улантып берсеңиздер болот. А суроо жооп кылалыбы, э? Келиңиздер, анда суроо жооп кылалы. Биздин окуучуларыбызда дагы суроо беребиз дегендер көп. Ошондуктан микрофонду азыр. Жеңилирээк суроолорду берсеңер деле болот. Капа болгондор андан көп бизге эмне үчүн жооп бербейсиң дейт. Мисалы, депутаттыктын бирок экинчи жагы да бар. Коомго жагышың абдан кыйын. Азыркындай болуп аткан системага баары бир биз дагы кайсы бир деңгээлде жооптуусуң да. Анан ойлойт ушу баарын чечип коет деп ойлогондор бар. Биздин мыйзам чегиндеги ыйгарым укуктарыбыздан тышкары нерсени сурангандар бар. Мага
бизге кайрылгандардын мага мисалы эң көп мен депутат катары анализдеп көрсөм айылдардагы проблемалар бул эң негизги 5 маселе экен. Айылдарга барсаң сөзсүз таза суу, жол, мектеп, бала бакча, ана пособие. Ушул 5 нерсе. Биз мындай баарын анализдеп көрдүк. Анкета сурамжылоо кылып көрдүк. Шаарда болсо, бияқта кайрылганда аябай көп акча сурап кайрылышат. Көбүнчө боорума, бөйрөгүмө алмаштырам, операция жана чыгып аткандардын бардыгы бизден бирдеме үмүт кылып кайрылат. Анан башка дагы көп. Жол кирем жетпейт ат дегендей мындай дегендер бар. Азыр бизде мамлекетибизде эң чоң көйгөй бул коррупция болот окшойт деп ойлойм. Сотторго нааразылар бар мисалы. Нааразылардын ошол менчи биз баарын анализдеп турабыз. Биринчи кезекте соттор, анан кийин прокуратура, анан милиция. Аны ушинтип түшүнүп кетет. Нааразылардын эми мына 3 жылда чынын айтсам мамлекеттеги өзөктүү көйгөйлөрдүн баарын ичинен билип бүттүк да, суроо берсеңер. Ассалому алейкум, Жанар байке. Менин суроом төмөндөгүчө. Биздин аталарыбыз Жусуп Абдрахманов, Абдыкерим Сыдыков, Искак Разаковтор өзлөрү 20-25 жашында мамлекеттин башына келип, мамлекетибизди түптөп орчундуу маселелерди чечкен. Азыркы жаштардын саясатка келип ушундай маселелерди чечкенине мамлекетти түптөп, кыргыз мамлекетинин күчтөнтүгү эмне жетишпей жатат деп ойлойсуз? Рахмат. Мен кыскараак чөпүрөйүн. Бул аябай мындай өтө өзөктүү, маанилүү суроо. Мен дагы ошол сиз айткан Кыргызстандын саясий элитасы деп мен ошолор эсептейм. Бизде азыр элита дегенде ким дейт? Мисалы тарыхын карасаңыз, ушул бир 20 жаштын тегерегиндеги балдар биздин улутту түптөп, биз көбүбүз ойлойбуз да, биз төрөлгөндө эле мындай негизи эле Кыргызстан өзү эле асмандан түшүп, ушинтип куруп, түптөлүп калган да ойлойбуз да, бирок андай эмес. Бизде жаштар дагы өздөрүн, мисалы мен билем бир аял депутат бар, өзү 40 жашта. Дайыма сүйлөйт да мындай, биз жаштар депчи. Анан элестет, мамлекетте түптөгөнү 20 жаштын тегерегиндеги адамдар түптөсө, алар азбы 30 да эмес, 35 эмес, 40 өтүп калып, бирок дагы эле өздөрүн жаш мындай биз жаш муунбуз дегендер бар да мисалы. Ал үчүн көбү менен кичине башкача жолун көрөт элем да. Көпчүлүк айтат, ай бергиле дейт. Жаштарга бийлик бербейсиңерби? Жаштар келсин, жаштар келсин. Ким берет бийликти? Жаштар өздөрү шайлоого катышып, утуп алып, мыйзамдуу жол менен келиш керек. Мен кел, сен отура кал, сен иште, мен иштебей эле коеюн, кеттим үйгө дебейт эч ким. Жаштар өздөрү курчуп, адамдарды ишендирип, программасын жактыртып, добушун алып, анан келиш керек шайлоого. Ошондой жол менен гана биз утуп алабыз да. Азыр мына жаштарды көрбөдүкпү? Премьер-министр болуп иштешти. Чоңдору мындай босстору коюп коет жумушка, жакшы иштей албай кетет, камалышат. Көп жаштарда маселе бар. Ошон үчүн маселе жаңыча ойлонгондо, башкача ой жүгүрткөндөго деп ойлойм да, жаш курактан эмес. 70-теги мисалы Эмил Үмөтәлиев деген агай бар. Өзү бир 60-ка жакындап калды по-моему. Экөөбүздөн жаштарда ой жүгүртөт. 18 жаштагы бирөөнү көрөсүң, 70-теги чалдай ой жүгүртөт мисалычы. Ар кандай. Ошон үчүн адамдын өзүнөн деп айтат элем да мен. Ошондой жаштарга сиз айтып атпайсыз, жаштарды алып келиш керек, өзгөчө ой жүгүртүү менен. Ошондой жаштарга бир кандайдыр бир колдоолор барбы өкмөт тарабынан? Мен мисалы үчүн сөзүңүздү алалычы. Мен мисалы үчүн иштейм десем, бир программа жасам десем, мен ошо менен алек болушум керек, бияктан акча таба албай калам да. Же мен иштешим керек, же программа жазышым керек болуп калат. Ошондо программа жазган учурда өкмөт мага жардам бере алабы? Бизден баягы жаштар боюнча атайын агенттик бар. Мейлан Параханов деген жаш жигит. Ошолорго кайрылсаңар ар кандай бир долбоорлор бар. Эл аралык уюмдар менен иштешкен, кантип чакан гранттар жазсак болот, стартап проекттер, ошол жакта ошондой мындай көп да, негизги ошолордун иши. Сиз андай кызматка келем десеңиз же саясатка келем десеңиз, анда өзүңүздүн кайсы жер, Бишкектен болобу, райондон болобу, сөзсүз чоң калың катмар электоратыңыз сизди колдогон калың эл ошолордон добуш алып анан келишке туура келет да. А мындай долбоорлор менен иштешсе болот албетте. Бирок мен айтат элем, жаштар ар бири оператор өзүнүн камерасын жакшы тартса, журналист өзүнүн милдетин аткарып, ар бири кесибин мыкты аткарса, ар чөйрөдөн кийин мындай сурулуп чыгат да. Рахмат. Кийинки суроо. Йома мырза.
саламатсызбы. Биринчиден сизге чоң ыраазычылыгымды билдирем. Өзүңүздүн алтындай болгон убактыңызды бөлүп келгениңизге. Менин суроом төмөндөгүчө: сиз кайсыл университетте окуп бүткөнсүз жана журналистикада теория күчтүү же практика жакшыбы? Кайсыл? Бизде көбүнчө теория менен окуйбуз да, практика жок. Практика аз, э? Кыргызстандагы мен тааныган эң күчтүү журналисттердин мындай бирөөсүнүн дагы кесиби журналист эмес да. Бүт башка тармакта окуп анан журналист болуп калгандар. Мен Ош мамлекеттик университетинде окугам. Азыр Ошмуда аябай жакшырды. Манас университетинен кем калбайт да, шарттары, диктофон. Биздин убакта компьютер эмес, керек болсо диктофон да жок болчу. Фотоаппаратты кантип татканды билчү эмеспиз. Ошон үчүн бул теория университеттеги окуу алдагы керек. Университетти азыр мен окусам, ушундай бир кызыктуу китептерди, кызыктуу мугалимдер менен сүйлөшүүлөрдү өткөрүп, ушундай лекцияларга барып, ал жактан деле билим алмакмын. Мен эми эч кайсы жерде мындай мугалимди жаман деп айтпайм да, баардык жерде мугалим эми ушу бир өзүм билим берейин деп ойлойт. Бирок практика. Бир гана практика. Ошмуда мисалы мен журналистикадан эмнени үйрөндүңүз десем, азыр эстей албайм, бир да гана нерсе айтып бере албайм. Мен ошол жерден ушундай үйрөндүм эле депчи. Диктофон колдонгонду жаңы жумушка кирип атып үйрөндүм да мен. Кантип басасың, кантип монтаждайсың, текстти кантип жазыш керек, кимдерден интервью алыш керек. Анан өзгөчөлөнгөндү сөзсүз кайсы кесипте болсоңор дагы өзгөчө журналистиканын студенттери, журналист болом дегендер башкалардан бирок өзгөчө нерселерди тарткыла. Мен жаңы жумушка алганда азаттыктагы азыр жетекчилер билишет. Мисалы силерди жаштар жөнүндө бир тема жасап келгиле десе азыр мен силерди жумушка алам деп жөнөтсөм, чыгасыңар дагы силер баягы эле нерсени жасайсыңар. Эмне үчүн жаштар Россияга кетип атат? Жаштар арасындагы жумушсуздук, шаардагы жаштар эмнеге кыргыз тилин көп билбейт, мындай баягындай дежурный темалар да. Мен сынакка катышканда бир наркоман жигитти таптым да. Биринчи макалам. Мен кантип азаттыкка конкурска кирип кеттим. Мен ойлодум, жаштарга тапшырма берди, жаштардын проблемасын эмесин. Азыр булар барат, эмнеге жаштар спорт, жаштарда билим берүү системасы чоң бир теманы алып алышат жаштарчы. Анан кантип жазам деп. Мен бир наркоман баланы таптым. Наркодиспансерде жатат. Мен аны сүйлөттүм. Ыйлап сүйлөп бердим. Мен ушул иттин, жыландын баласына дагы албайм наркоман болушту. Тапкан акчам ошол жака кетет. Юу деп, аябай аянычтуу окуя да. Анан силер каяктан аласыңар дедим. Каяктан алып ошол нашаны каяктан аласыңар десем, балан жазат деди. Көрсө Ошто жанагы ар кандай өзбек айылдарында, маалилерде атайын точкалар болот экен. 200 граммы мынча сом, мончасы мынча сом деген. Мен түнү аларды издедим. Ким сатат, каяктан калат? Ал бизге каяктан келет наркотик? Таджикстандан келет, Ооганстандан келет. Таджикстан аркылуу ошонун баарын таптым. Врачтарды сүйлөттүм, жаштарды сүйлөттүм дагы мындай сонун кылып макала жасап бердим. Андайды көп журналисттерден күткөн эмес. Мен биринчи макаламды бергенде эле алар чалкасынан кетти да. Деп чын эле күткөн эмес да, мисалычы. А бизде болсо жаштардын арасындагы жумушсуздук, ушундай темалар жасайбыз көбүнчө. Өзгөчө. Мурдагы маданият министри азыр өтүп кетти, Султан Жумагулов деген агай ушу баскан жердин бутуңардын астында тема жатат дейт эле да. Аны кызыктуу кылып беришти. Азыр мен жаңылыктарды карап телевизордон кечиндем да, көрө албайм чынын айтсамчы. Баланча жерде тегереги стол өттү. Бул жерде бул менен бул жолугушту. Ошол жердеги тегереги столдон дагы сонун тема чыгарса болот. Мисалы ал жерде отуруп бирөө сүйлөйт да бирдемени. Ошондон бир тема чыгарып, жакшы кылып элге макала берсе болот. Мен мисалы BBC-ни угам дайыма. Азаттык туган BBC-ни эми өзүбүздүн жергиликтүү телеканалдарында жаңылыктарын көрөм. Көрөм, бирок көбүнчө ай ата ушинтип берсе болмок экен. Кап ата муну сүйлөдү деп ошондой да. Азыр эми бирок кечинде үйгө барганда менин келинчегим айтып калат, өзүң менен өзүң сүйлөшө бересиң. Уже баягы ушундай болушу мүмкүн. Баланча жерге баланча кызматтан кетти, ордуна баланча дайындалышы мүмкүн. Мен өзүм менен өзүм. Ал мен маалымат бар да. Ал болбойт, анын ордуна бул болот да. Жок, мындай эмес, анын ордуна мындай деп өзүм менен өзүм сүйлөшүп кете берем азыр. Анан ошон үчүн маалыматтуулук керек да. Ошон үчүн ошол сиз көбүнчө практика жүзүндө. Практика жүзүндө жакшы жерлерге практикага барып, ошол жерден үйрөнүш керек да. Мыкты журналист болом деген адам биринчи кезекте мыкты медианы тандаш керек. Чөйрөдөн. Баардык нерсе жаныңардагы адамдар чөйрөдөн. Сиз жакшы эл аралык эрежелерди сактаган мыкты медиага барсаңыз, сиз кийин ошондой болуп өсөсүз. Эгерде сиз чылгый
ушак жазган бир кезди көрүп калсаңыз, сиз ага журналистке ушундай болот турбайбы деп тигини үйрөнүп кетесиз. Ошон үчүн чөйрөнү медианы тандаганда жаңылбасаңар да, медианы тандаганда эле жакшыраак медиага барып, ошолордон үйрөнгөнүңөр менимче жакшы болот. Анан жалаң жанагындай эмелерди үйрөнсөңөр ошондой. Ошондой чөйрөдө өсүп калсаңар дагы журналистика ушундай экен деп түшүнүп алышыңар мүмкүн да. Рахмат, келиңиз кийинки суроо. Кечек. Саламатсыңбы Жанар, менин 3 кыска суроом бар. Бул биринчиси жашооңордогу эң чоң мотивация, анан атаңдашуу сезими, анан ушул деңгээлге жеткирген силердин девиз сөзүңөр барбы? Мен тилекке каршы мындай аябай романтик эмесмин да. Девизди деле койбойм, мындай болуш керек деп мен просто мындай иштей берем да. Анан баланчадай болушум керек деп эми мисалычы. Бирок жаңылыктарды көбүрөөк ушул саясий лидерлерди көбүрөөк ушул чет өлкөдөгү баягы чоң дүйнөгө атактууларды көбүрөөк окуйм. Биздин саясатчылар көп деле мындай эмесине кызыгып карабайм. Дагы бирөөсү кандай болду? Атаандашуу. Ушул жагат мага. Сөзсүз атаандашып ушинтип туруш керек. Башкалар эмне кылып атат? Мен эмне үчүн андай эмесмин деген бул жакшы. Бул баягы ичи тардык же кызганыч эмес. Бул атаандашып атып ошого сөзсүң да. Сапат пайда болот атаандаштыктан, э? Туура. Келиңиз, Адилет мырза, сизден. Салам алейкум жалпыңыздарга. Жанар байке, саламатсызбы? Биринчиден келип бергениңизге чоң рахмат, ыраазычылык ушул академиянын атынан. Анан жөнөкөй эле суроо. 20-25 жылдан бери ушул кыргыз эли депутаттарды өзүңүз айткандай жаман көрөт. Өздөрүн баягы айткандарын кылбайт, мындай тигиндей да бар нерсени айтып келет. Сиз барганга чейин, ушул 6-чы чакырылышка чейин парламент кандай эле? Сиз баргандан кийин азыркы учурда тагдан айтканда кандай бир өзгөрүүлөр кирди? Анан бир 5-10 жылдан кийин кандай көрөсүз? Рахмат. Рахмат. Аябай депутаттарды журналисттер силердин көзүңөр менен караганда мен эми журналист болдум, анан депутат болдум. Депутаттарды да жакшы билем, журналисттерди жакшы билем. Журналисттер депутаттарды мынтип ойлойт. Элди ойлобогон, туугандарын кызматка койгон, капкара жип минген, курсак чоң, эки этаж хан сарайда особнякта жашаган, элдин маселеси менен иши жок, чындыкты айтпаган, мындай бир портрет ушундай да депутат журналисттердин көзү менен. Коомчулукта дагы бир аз. Депутат журналисттерди карайт дагы айтат, биздин жакшы жагыбызды көрбөгөн, туура мыйзамдарды чыгарып, бир аракетибизди жазбайт дагы, жалаң эле жаман жагыбызды жазган, акча алган, акча берсең мактайт, акча бербей койсоң жамандайт. Биз жазган жакшы сапаттуу мыйзамдарга мындай башы жетпейт, баланча депутат менен бирөө урушуп кетти десе ошону жазат. Жеңил, мындай бир ушундай бир башкача калк көрөт экен да. Анан мен ойлоп, эки тарабында тең кайсы бир деңгээлде чындык бар. Анан бир чети ушундай болгон жакшы. Журналисттер менен депутаттар мамиле курбаш керек. Мындай мамиле курбаш керек дегенде аябай дос болуп кетпеш керек да. Журналисттер контролдоп турган жакшы. Депутаттар азыр баардык жерде коркуп турушат. Мисалы жаңы жылда корпоратив өткөзбөйбүз деген чоң маселе болбоду. Официанттар кокусу тартып фейсбукка чыгарып ийсем эмне болобуз? Өтө корпоративде отурабыз деп айтасыңар десең жок. Мисалы жөн эле депутат суу ичип атты дейли, э? Корпоративде отурат, мындай ичип атса көзү жумулат да, мындай ичип атсаң мындай көзү тартып койсо, мына жаңы жылда жыргап мас болуп арак ичип элдин жашоосун кара деп анын жанына бир кайра сурап отурган бир кыргызды чыгарат дагы сүрөттө. Тигинин мынтип ичип атканын чыгарып коет. Сөкпөгөн адам калбайт. Чын эле ушуларды карагылачы, тигиндей мындай депчи. Баскан турганынан коркуп калышкан азырчы. Ушул туура бирок. Мен журналисттер менен отурганда дайыма айтам, депутаттардын анча мынча жакшы жагына карап койгула. Мисалы мен бир эжени билем, депутат эжени. Көп сүйлөбөйт, эметпейт, бирок кийин билсе мына Бишкектеги детский больницадагы жанагы ооруп жардамга муктаж күйүп калган балдарга өтө көп жардам берет. Айтпайт бирок жардам. Бирөөнүн бир депутаттын кабинетине кирсең, такыр сүйлөбөгөн, пассивдүү деп коомчулук эсептеген адам дагы кирсең ушул бир айылындагы мектептин же бир нерсесине алек болуп аткан болот. Эми кээ бир учурда баары эмес. Ошол жагынан дагы бар да, мисалы эки жагынан алып караш керек. Мен барганга чейин чын эле бир аз мындай бардык маселени чечкенге мүмкүнчүлүктөрүбүз бар деп ойлойт элек.
бизге аябай көп нарындан болу баткен кайрылуу келет анан мен эң өкүнгөнүм мындай бюджеттеги акчанын аздыгы да ушундай чоң улуттуу проблемаларды жазышат бирок өкмөткө жазсаң сиз айткан көйгөй абдан курч бирок бюджет акча жок муну быйыл кура албайбыз деп жооп келет да а мага кайрылган жарандар ушу жанарга кайрылсак ушул маселе чечилет дейт эми чечилген учур көп көп бар эмес бирок чечилбей калган учурда ошол күнү кичине мындай настроениең түшөт да просто акча жок дегенде анан каякка аяк айтасың байке акча жок экен эми быйыл эмес эмки жылы аракет кылабыз дейсиң эмки жылы аракет кыласың бирок чечилбей калабы чечилбесе уже автоматически бул дагы калпыч экен дейт биз кайрылдык эле маселебизди чечпеди чечем деген бирок чечпеди дейт анан чечпейм деп кантип айтасың аракет кылам дейсиң ошентип жүрүп мындай бир топ адамга жаман көрүнгөн учурлар дагы бар анан кээ бирөө түшүнбөстөн менин балам мыйзамсыз камалып кетти сен азыр сотко чалып чыгарып койсун дейт мисалычы биздин укугубуз жок сотко чалсак биз өзүбүз камалып кетебиз сотко көрсөтмө бере албайбыз а алар ойлойт сен келип эле телефон чалып баланчаны эмнеге камадыңар чыгарып койгула эртең десең чыгарат деп ушундай ойлогондор бар анан эже деп түшүндүрөсүң түшүндүрсөң жардам бергиң келбеди сен деле баягылардын бири турбайсыңбы дейт мисалычы анан мындай калып кетесиң бирок эми бул депутаттар көпчүлүгү ушундай ушундай деп депутаттар эч качан наалыбаш керек аларды ким суранып депутат кылды өздөрү барды коомчулук түшүнөбү түшүнбөйбү капа болобу сындайбы сөгөбү анын баарына чыдаш керек ал ошол милдеттүү чыдаганга анан менен бир эки жылым аябай мындай эме өттү да бир дагы мыйзамдарым колдонбой эми бул саясий себептер эмне демилге кылсаң эле мисалы болбойт өтпөйт аябай мындай чоң бир күрөш болуп калды азыр бир топ жакшы болду мына жаштарга баягы ипотекалык кредит узак мөөнөттү ошо окшондор бүт баары менин демилгелерим негизи үйлөрдү куруу эми баягы стипендия боюнча дагы эле айтып жүрөм эмки жылдан жок дегенде киргизип бергиле азыраак болсо дагы мугалимдер үчүн деп көп андай демилгелер көп бирок баарын ишке ашыра албайсың оюм аябай эле өзгөрдү парламент жөнүндө анткени мен парламентте 80% бизнесмендер коркот бирдемени айтыштан мисалы ысык көлдөгү кум төрүнүн тегерегиндеги ак мөңгүлүү мөңгүлөрдү талкалага уруксат бергиле деп тапшырма келсе ошого каршы добуш бергенден коркот ичинде ойлойт ушул туура эмес болуп атат дейт бирок бере албайт анткени бүт бизнестерин эметет ошон үчүн мындай бизнеси жоктор барыш керек экен да парламенткечи көбүрөөк же бизнеси болсо дагы коркпогондор үстүнө тапшырма келсе мындай аяка десе мындай азыр парламентке эртең бийликтен тапшырма түшүп максаттуу мисалы тажрыйбасы жок премьер министрликке быш элек да азырынчы ага чейин иштеш керек максаттуу премьер министрликке десең парламент шайлап коюшу мүмкүн да еще анын арасынан да үчөө төртөө чыгат максаттай балдар керек мен сени угуп жүрөм элдин баары сени мактайт деп туруп анан шайлап коет мисалычы ошондой көңүл иренжиткен нерселер аябай көп бирок биз алар менен баары бир иштешүүгө мажбурбуз анткени биздин демилгебизди колдош үчүн кайра эле ошолордун добушун сурайбыз эртең добуш берип койгула мага эми керек болду эми бул элдин дагы көз каранды да бизде элдер азыр анализдебейт да 2020-жылы кайра шайлоо болсо эми могул партиянын депутаттары бир дагы элдин таламын талашкан жок жалаң ошо бийлик эмнеси колдоп келатты элге чыккан жок кыдырган жок иштешкен жок бизде мисалы тыным жок мына азыр календарым кааласаңыз көрсөтөм март апрель эмне кылыш керек экен мындай бош убакыт аз да кээ бирлери бар такыр чыкпагандар бар го мисалычы таптакыр чыкпайт эч жака чыкпайт эметпейт анан элдер эми ошону ойлонуш керек да сиз мени карап эмкиде могул иштеген эмес могул моундай мыйзамдарга каршы добуш берген бул эмне десе эле макул боло берген деп ошонун баардыгын карап анализдеп добуш бергенде менимче жакшыраак болот да мындай курам өзгөрөт жок дегенде бир кээде арызданасың да мындай бир 20 мындай тарапкериң болсо 50-60 эмес бир 15 адам болсо мындай жакшы кудай ата ушул нерсени биз алып чыкмакпыз моундай кылмакпыз деп өкүнүп калган учурлар көп өтө принципиалдуу маселеге келгенде карасаңар каршы чыгып ызылдаган же сүйлөгөн туура эмес деп аткан бир 4-5 эле киши калат калганын баары мындай көбүнчө мындай бул жиндиби дегенсип кайра сени түшүнбөй карайт да мындай депчи ошондойдо мен аябай кыялданам чыныечи ошондойдо бир жок дегенде бир 20 адам болгондо мындайчы парламентте чоң фигура жарасаң парламентте өзү
Бирок башкарабы негизи, же партия менен иштешеби депутаттар. Кандай болот? Азыр эч нерсе айта албайсың. Азыр ашмалтай чыкты. Бийлик алмашты, достор урушту, парламентте ар бир фракция өзү 4-5 бөлүнүп кеткен. СДПК фракциясында бир 4-5 группа бар. Бир өзү бирөсүн тоготпойт. Республикада Бабанов жок, Атамекенде Текебаев жок, бияктагылары бөлүнгөн республикада. Мындай азыр түшүнүксүз да, 120 адам турат. Бирок бир мындай ынтымак менен топ менен иштеп аткандарды мен көп көрбөйм. Бир политиканы карманган фракция эмелер барбы азыр партиялар? Азыр айтсам реклама болуп калат да. Бар, бирок менин оюм боюнча Атамекен. Сиз айтып бериңиз, иштек болбойт. Атамекен менен мен эми шайлоого катышкан жокмун, бирок ошол Атамекен лидери менен мамилем жакшы. Көп туура идеяларын колдойм. Туура эместери дагы бар. Аларды дагы айтам. Ошон үчүн мен бир дагы партияга мүчө болбогонум да өзүм үчүн чоң плюс болду да. Кене ошол СДПК менен атсалышып атканда шайлоого дагы партияга мүчө болуп кирген эмесмин. Эгерде партия болуп мүчө болуп киргенде анда мен аябай дагы ошондо дагы эмететилем да. Бирок мен бардык жетекчилик менен сүйлөшкөндө айтам. Мына азыр эле силерге келердин алдында премьер-министр менен жолугушуп сүйлөшүп чыктым. Ал кишиге дагы айтам, эгерде туура эмес нерсе болсо, адилетсиз нерселер болуп атса, мен айтып турушум керек. Силер таарынгандын ордуна ошону чечкенге аракет кылгыла. Анткени адамдар бизге ишенет. Кат жаза берип, чынын айтканда мындай үйлүп кетет. Ошонун баары бизге ишеним артат да. Анан биз айтып чыгышыбыз керек, анын чечишибиз керек. Ошон үчүн парламентте мындай азыркы составы 2020 кийинки шайлоолордо дагы оңолушуна анча көзүм жетпейт. Анткени бул элдин аң сезиминен дагы көз каранды. Бир 15 жылдай бар го дейм да, мен 15-20 жыл балким. Оо, жанагы сиз айтып калбадыңызбы? Бизнесмен бай депутаттар көп депчи. Ошолордун сүйлөгөндө ички өт да жөнүнө. Бизнестен мен өзүм дагы бизнес кылам жеке. Анан бизнестен жолуп калаш ошо саясатчылар менен. Бизнесте такыр башкача. Анан микрофонго парламенттен сүйлөгөндө ушул жактан ичим күйүп кетет да. Апа-апакай адамдай сүйлөшөт да. Ошолорду бир жоготуш бир максат болсо жок го дейм бирок азыр. Азыр эми аны билбейсиң да. Ошон үчүн ал үчүн күчтүү Кыргызстанда адамдар күчтүү, журналисттер күчтүү, жарандык коом күчтүү болуш керек. Ар биринин абийирин ачып турсаңар эле журналисттер оңдоп коет. Мисалы Улан Эгизбаев өзү эле депутат болбой туруп эле бюджетке канча коррупционерлердин баарын алып чыгат эле мисалычы. Ошондой адамдар көбөйүш керек да. Эмне үчүн мындай кылып атасың, эмне үчүн бул туура эмес иш кылып атасың деп турса эле журналисттерден, коомдон коркуп эч нерсе жасабай калат. Уурдагандан коркуп калышат мисалычы. Кыргызстанда ошого баратат азырчы. Кичине эметсе эле элдер талкуулап атат Facebook'тан. Мындай любой чечимди артка тартат азыр. Эл нааразы болуп атат деп. Биздин бийликтин ушул жагы жакшы. Эми кошуна Казакстанда, Өзбекстанда, Түркмөнстанда президент эмне кылып атат? Балдары депутат, кыздары руководитель аппаратта, финансы министри президенттин балдар кыздарычы. Эми биз эл ойлонот, бирок айта албайт. Унча калбайт аяктачы. Десек эле мына Тажикстандын президентинин кызы өзүнүн руководитель аппарат башчысы. Бирөөсү ККМБда мындай бизде ошондой болсо мисалы бизде ачык айта алабыз, сындай алабыз. Ал жакта элдер ойлойт, бирок ошону эркин айта албайт. Кыргызстан, мен дайыма айтам, биз сыймыктана турган өлкө, анткени биз анча мынча экономикасы чабал, бирок бир аз жакыр, кедей болушубуз мүмкүн. Бирок биздин адамдар эркин ой жүгүртөт, байкасаңар. Эркин ой жүгүртөт, эркин оюн айта алат. Бул өтө чоң жетишкендик. Экономикасы күчтүү өлкөлөр, анча мынча кошуналарыбыз буга жете албайт. Элдери бизге суктанат кадимкидей. Ой, кыргыздар силер ушундай деп. Баягы эки революциянын таасири тийди окшойт да ушуга. Келиңиз, кийинки суроо. Ассалому алейкум, куш келипсиз. Менин суроом спортко байланыштуу болмокчу. Азыр бардык эле жаштарга кызык болуш керек. Кыргызстанга 30,000 киши бата турган жаңы стадион курулат деп атат. Ошол канча убакта же болбосо канча жылда даяр болуп калат? Эми стадионго азыр мен эки долбоорун көрдүм, силерге окшоп эле интернеттен көрдүм. Бирок бизде азыр элди бириктирген ушундай футбол, спорт болуп атат. Көк бөрү, маданий иш чаралар, футбол, баарыбыз биригип калабыз, байкасаңар. Сен кайсы партиясың деп сурабайбыз да, баарыбыз Кыргызстанга айтабыз. Саясий партиялар бөлүп атат тескерисинче элди. Сен бул жакка, сен бул жакка, сен бул жакка деп. А футбол бириктирип атат. Ошон үчүн муну мамлекет колдон чыгарбаш керек да.
Мен мамлекеттен кирди акча болбосо, Борбордук стадионду инвесторлорго берип, ошол жерге инфраструктура көп кубаттуу курупса, центрде бардык инвесторлор. А шаардын сыртына, чүйгө, же мына түштүк магистралдын өйдө жагына жер белинсе курулуш керек. Азыр президент өзү кол калыптыр. Ошол инвесторлордон бир 3-4 вариант бар экен. Ошолордун бирөөсү менен ким менен ыңгайлуу болсо, ошону бериш керек. Аларга акча төлөп бербесең дагы, ушул борбордогу жерди берсең, мына сен өзүң ушул жакка көп кубаттуу үйлөрүңдү кур дагы, бирок бизге бияка стадион куруп бер. Мамлекетте акча жок. Дефицит көп. Мамлекетке түшкөн кирешелерди бөлүштүрүүдө бизге өнүгүүгө аз. Куруучуга бир өнүктүрөйүн десең акча жок. Азыркы акчалар ушул айлык акы, врачтарды, мугалимдерди камсыздоо, ошондой эле нерселерге калабыз. Салык төлөө мына номер 1 Кыргызстанга Кумтөр төлөйт. 2-нчи Мегаком төлөйт. Ушундай чоң-чоң нерселерден салыктар бар, 3-нчи мына ишкерлерден чакан бизнес. Экономика көтөрүлгөндө оңой болмок. Бирок азыр бир топ кыйын. Ошон үчүн инвесторлор менен менимче мына быйыл жазда жайга барып башталат деген ойдомун да мен. Рахмат бар. Кийинки суроо. Кечирим сурайм дагы бир жолу. Жанар байке, баягы сизди жогорку кеңештин депутаты же болбосо бир бизден өтө деңгээли жогору киши катары эмес, жөн гана бир тууганым катары суроо бергим келди. Мисалы парламентте бала бакчалар боюнча, мектептер боюнча мүмкүн өзүнчө бир көйгөйлүү маселелерди карап жаткандар бар болсо керек эми. Бардыгы жаш болгон себептен көйгөйүндө, жүрөгүндө бир суроосу бар. Ошон үчүн баягы бул качан ачылат, бул кандай болот деген ой болуп атат. Менде өзүмдө бир жыл, бир жарым жыл мурун окуя болду. Байкемдин балдарын садикке бериш керек болду да, бала бакчага. Азыркы учурда мурдагыдай эмес, электрондой кылып коюптур. Баланын аты, фамилиясын жазып коет, анан кийин качан баягы өзүнүн кезеги келгенде кирет депчи. Анан кийин балдарын берип койду, бир жарым жыл, эки жылдан кийин очереди келди. Эки жаштагы бала уже 4-5 чыгып калды да, мындайча айтканда. Баягы частный бала бакчаларга, садиктерге берейин десе айына 8 000-10 000 сом. Андай каражат көп үй бүлөнүн, жөнөкөй үй бүлөнүн баягы кандай десем мүмкүнчүлүгү жок. Анан кийин ушул тармагын кандайдыр бир парламент карап жатабы же бир кандай бир жолдору бар, жоболору бар. Мисалы көп да азыр бала бакчасы мүмкүн үйүндө кыйналып жаткандар бар. Баласын бирөөгө ташташ керек. Азыркы заманга ылайык иштеш керек атасы дагы, апасы дагы дегендей. Рахмат. Рахмат. Бул дагы мен кыска эле жооп берейин. Биздеги олуттуу көйгөйлөрдүн бири каражаттын жоктугуна такалат, бирок биз депутат катары буга эң чоң жардамыбыз бала бакча, жеке менчик бала бакча кургандарды салыктын бир канча түрлөрүнөн бошотконбуз. Жеке менчик мектеп, жеке менчик бала бакча. Ушундай мыйзам кабыл алганбыз. Анын авторлордун бири мен. Атаандаштык күчөйт, бала бакчалардын саны кескин көбөйөт. Кескин болсо дагы мындай көбөйөт. Ушул аркылуу бир топ пайдабыз тиет да. Азыр жанагы бала бакча курам дегендердин баарына мындай мүмкүн болушунча жардам бериш керек. Мамлекет менен жеке менчик экөө өнөктөштүктө болбосо ушул проблема. Биз бала бакчаны ар кандай салыктардан бошоткондон кийин бир топ көбөйдү. Бирок азыр мен бул маселени чечүүнүн так жолун билбейм чынында. Ошол экономика так жолу. Акчаны көбөйтүш керек, куруш керек, башка эме жок. Рахмат, келиңиз. Саламатсызбы? Эме мен көптөн бери мындай аябай эметип аткан суроодо эме жана Кыргызстан Кытайга карызго, ошол карызды төлөй алабы же Кыргызстан жерин бере? Рахмат. Бул мага Инстаграмдан дагы эң көп адамдар жазган суроодо. Чынында Кыргызстан эң көп Кытайга карыз. Биздин сырткы карызыбыз мына 4.5 миллиард болсо мисалы ошонун 45% Кытайга карызбыз. Кытайдын Инексим банк деген. Бирок мен жанагындай сөздөргө жаштарды мындай алдырбоого чакырат элем. Жерибизди тартып алып коет, башка кылып коет деген. Бул эми мына карызды төлөм мөөнөтү 2019 жылдан башталат, 2023 күчөйт. Эң кыйын мезгил
кийинки президентке. Кийин кайсы президент болсо дагы, мындан кийин аябай карызды төлөө мөөнөтү күчөп аткан учурга туш келет. Бирок карызды төлөө азыр акырындык менен башталды. Менимче азайтылат. Анан карыздардан чамча кечүү боюнча дагы маселе бар. Кыргызстанда Кытайдан алган карыздарды мен аябай анализдеп чыктым. Биринчи кезекте бул жанагы энергетикага калпыз. Татка кемин, ар кандай гестерди чаккан кесе, экинчиси жолдорду курганга. Бирок ошонун эң өкүнгөнүм ошол акчаны карызга алып атса дагы ошондон урдагандан кайра тартпагандар бар да. Ошо өзүң элиң карызга батып атат, ошол жактан карыз акча алып атасың. Бирок ошондон дагы жеп, ошо менен бактылуу болгондой жүргөндөр бар мисалычы. Ооба, мындай да, Жанар байке. Китайдан карыз алабыз, кайра эле тендер чыгарабыз. Аны кайра эле китайцтер утат, ошолор салат, акчаны да ошолор алат, тендерди просто уттургандар ошол жактан ортодон акча алуучу да. Сырттан карыз алганда айрым чиновниктер кадимкидей сүйүнөт да мындай. Карыз келе атат, акча келе атат депчи мындай. Ошондойлор бар чынында. Болбосо энергетика жол тармагы карасаңыз бүт бул чоң проблема. Бирок мен сизге ишендирип койгом келет, 1 сантиметр дагы жер кетпейт Кыргызстандан. Ал анткени бул сумма көп мамлекетке караганда эми Тажикстандын ситуациясы кичине башкачараак. Алардын баягы талаш жери болгон. Бизде Кытай менен Кыргызстан чек арабыз анык. Так. Бүт баары так. Ал могул талашкан жер жок азыр. Мурда Аскар Акаевдин угандары чечилген. Тажиктерде талаш маселе болгон үчүн ошондой болгон. Ал эми жана Шри-Ланка сыяктуу өлкөдө жана кемен бортторун алды деп атпайбы? Ал дагы чын. Бирок алар таптакыр эле Кытайдын көзүн карап жашагандар. Бүт жашоосу күнүмдүк турмушу ошолордун акчасына көз каранды. А Кыргызстанда андай коркунуч жок. Бизге караганда Өзбекстан, Казакстан, башкалар, Америкалардан бери акчасы карыз. Ошон үчүн мына кийинки алган карыздарды абайлаш керек. Мүмкүн болушунча ошол акча карыздарды албаганга жашаш керек. Бирок жанагындай көпчүлүк балдарда ой кетип калды, биздин бир жерибиз тартып алып койду. Андай болбойт. Рахмат. Саламатсызбы, сизге чоң рахмат, атайын бизге убакыт бөлүп берип отурганыңызга, сизге Аллах ыраазы болсун. Менин суроом бизге 120 депутат көптүк кылбайбы, анан сиздин пикириңизде депутаттардын саны канча болуш керек? Жана Улан Негизбаев да бир маселе көтөрүп чыккан, бизде депутат багуу оңой эмес деп. Туура. Сиздин пикириңиз. Рахмат. Өзү абдан жакшы иштесе, депутаттар өзүн оң жагынан көргөзгөндө 120 депутат көп деген маселе болмок эмес. Баары жакшы дегенде ушундай элдин таламын талашканда жанагындай ызы чуу маселеде эл тарапта болгондо андай маселе болмок эмес да. Эмне үчүн аз депутат кылбайт? 30 депутат кылып койсоң деле болот. Болгондо мисалы Комтор Сентерге болот же Кытай 30 депутат заматтар алып коет. Мындай 30дун 15ин алып койсо эле маселе чечилет да оңой. Любой чоңураак компания ошол депутаттарды сүйлөшөт. 120 кылсаң арасынан хотя бы чыгат. Бул болмойт дегенде 120нын баары менен сүйлөшө алуу мүмкүн эмес. Ошондой максатта көбүрөөк кылган. Бирок чынында менимче бир 70 депутат парламентти кураса 60-70 жетимишпи ошондо менимче жакшы эле болмок да. Анан элдер тандаганда дагы азыркы партиялык системага мен жаңы сунуш деп атам мыйзам долбоорун. Адамдар депутаттарды партия лидерлери эмес элдер шайлаш керек. Адам партияга добуш бергенден кийин өзү каалаган талапкерге дагы добуш бериш керек. Анткени 500 000 долларды партиянын лидерине берип коюп, чит тикирүү үйүндө жаткандар бар. Шайлоодо мисалы. Мен бары өтөм деген. Биз ар бир депутат болом деген адамды ошол жерде шайлоочулар менен иштегенге мажбур кылышыбыз керек. Эгерде сен эл колдобосо, сен өтпөйсүң. Ошо а болбосо азыр партияга кирет дагы номер 3-чү же 6-чы болот дагы. Анткени акчаны берип койгон. Мындай ята берет да. Биз ал депутаттарды, көп депутаттарды силер тааныбайсыз дейсиңер го мисалычы. Мен анчамчыларын азыр көрүп мындай фамилиясы эсимен чыгып калгандар бар. Мына ким эле деп мындай эч эстей албаган. Биз ошол жерде кечке жүргөн мисалычы. Анан ошондого санын азайтуу боюнча эметиш керек. Анан депутаттар дагы мисалы региондордон келет албетте баягы үй, машине анын баары эме. Мен мисалы бир дагы депутаттык жеңилдикти колдонбойм. Бир дагы мамлекеттин эсебинен депутат үй турат ошол жакта бош. Биз жашабайбыз. Просто намыс жол бербейт. Кантип ошо бекер үйгө кирип алып жашайсың? Же бекер машине, экиден жардам. Эмне жеңилдик болсо биз мен ошонун бирөөсүн дагы колдонбойм. Депутаттарга тамашалап күлүп калам. Мен 4-этажда отурам да.
Анан көбүнчө жөө чыгам анан депутаттар эмне лифтке чыкпайсың дейт, тамашалап айтып коем. Мен лифттен дагы баш тарттым. Ошондо, ошондой анан бирок ушул эми баары бул система, бул узак сөз эми албетте. Мен дай өзүм ойлорум анын баарын айта албайм да азыр. Рахмат. Келиңиз кийинки суроо. Саламатсызбы Жанар байке, менин суроом төмөндөгүчө. Өлкөбүздөгү 3 орчундуу маселе. Эгер сиздин мүмкүнчүлүгүңүз болсо, сиз аны кантип чечмексиз? Бул эми баягы шайлоо алдындагы программаны айткандай болуп кетсиң да, бирок мен баарын Кыргызстанда биринчиден кадр бийликте таза, нормалдуу адамдар болуш керек. Бүт таза, уурдабаган, акылдуу жаш, мыкты жетекчилерди коймокмун мен. Бүт бардык жерге. Ошолор иштеш керек. Азыр жаман болсо дагы, ууру болсо дагы ушул мага шайлоодо жардам берди деп ошолорду коюп коюшат да кызматка. Анан бизде кыргыздарда бир трагедия бар. Мындай ушул кызмат бош экен, сен барасыңбы десе, тиги ушул тармакта такыр түшүнбөсө дагы болуп тур шеф дейт. Мен барам дейт. Мисалы жок да. Мага мына буга чейин жакында мына Азамат Жаманкулов болбоду, ошонун алдында өкмөт башчы айтат, маданият министри болосуңбу? Мен айттым, мен министр катары иштеп берилам, иштей алам, бирок маданият дагы оңой тармак эмес. Канчалаган бизде эл жазуучулар бар, эл артисттер бар, музей, китепкана, өтө чоң тармак. Анан ушул тармакта мен азырынча быш элекмин, жете элекмин, мына кийинчерээк иштесем болот деп мындай түшүнбөгөн тармагыңы өтө жакшы түшүнбөгөн. Баш тартканды үйрөнүш керек да. Кадр бул бир, уурулук менен күрөшүү, коррупция эки, үчүнчү билим берүү. Билим берүү тармагын таптакыр түп тамырынан өзгөртүп, бүтүрүүчүнү мектепте окуп аткан баланы бир 3-4 тилде сүйлөгөн, ошонун ичинде өзүнүн элин сүйгөн, өзүнүн тилин билген мыкты балдар кыздарды мектептен тарбиялап коомго кош боюнча аябай проблема кыйын болот да. Рахмат. Келиңиздер кийинки суроо. Саламатсызбы. Кесип тандоодо кандай критерийлерге көңүл буруш керек? Мен мисалы эми өзүм баягы журналист болгон үчүн журналистикадагы ар кандай нерселерди айтып бере алам силерге. Мага жөнөкөй учурда деле кат жазсаңар, мен мүмкүн болушунча силерге жооп берип, силерди иштешип, керек болсо айрым жерлерге практикага жардам берип, мындай убакыт мүмкүн болушунча эле иштеп берем. Мен канча журналистика жөнүндө китептериме студенттерге берип эле азыр өзүмдө эч нерсе калбай калдым. Мен баарын эле берем силергечи, мүмкүн болушунча. Кесипте кайсы кесип маанилүү дедиңизби азыр? Кесип тандоодобу? Эми дүйнөлүк тенденцияны караш керек. Кыргызстанда эмне жумушсуз калбайм мисалычы? Мага азыр келген жаш балдарды сурайм, кесибиң эмне десем, сөзсүз же юрист дейт, же экономист дейт. Ал тармакта мындай баа эме болуп калды да, окуп атканча эле бир ушу юрист болуп коюшум керек дегендей эле бир ой болуп калды, дагы бир окуп коюшум керек. Ошон үчүн мисалы айти мына Кыргызстанда отуруп алып эле дүйнөнүн бардык тармагы менен иштесе болот мисалы. Эми бардык эле жерде иштесе, өзүнүн кесибинин майын чыгарса, менимче жакшы эле болот да. Ар бир кесипти тереңинен үйрөнүп, ошону инженерлер эле мисалы тоо экен, бизге мына курал жарак чыгарган Дастан заводу же жанагы ушундай бир инженерлер жетишпейт дейт мисалычы. Мыкты инженерлер жетишпейт, бүт чет өлкөдөн алып келишет. Ошондой кесиптерге баргандар ушу юрист менен экономист бол, эми ал деле жакшы, ал деле ошол кесиптин майын чыгарса жакшы, бирок өтө көбөйүп кетти бизде. Рахмат. Кийинки суроо барбы? Саламатсызбы Жанар беке. Эң биринчиден чоң ыраазычылык билдирем ушул жер алтындай убактыңызды келип биз менен бөлүшүп жатканыңызга. Анан баардык ошол мен силердин интервьюларыңарды дагы угуп калам, ошол соц тармактарда угуп көрүп калам. Аябай мындай маселелерди ушул ачык, айкын, адилеттүү айтып чыккан депутаттардын, кээ бир депутаттар айта албаган нерселерди сиз айтып чыгасыз да, абдан чоң ыраазычылык билдирем. Анан менин суроом төмөндөгүчө, биз ушу кытайлардын азыр неофициально аябай көп кирип атат. Анан ошол маселе мисалы көп кыргыз кыздар дагы кытайларга турмушка чыгып ушул жерде, анан алар ушул жерде эме болуп калат экен да, жарандыгын алып калат экен да. Анан буларды ошо мыйзам бир иштелип чыкса болобу, ушуга аларды же ошо кыргыз кызда чыккан турмушка кыздарды Кытайга жибериш керек да, же булар. Рахмат.
Бізде жаңағы маалыматтарды сіздер мен жастарсыңдар тексергенге мүмкіншіліктер бар. Сіздің қауіптеніңізге дағы негіз бар. Анан маға айтқан жылы сөзіңізге дағы рахмат. 2013 жылдан 2018 жылға чейін Қырғызстанда 60 қыз Қытай жаранына 60 қырғыз жаранын тұрмышқа шығыптыр. 60. 2010 жылдан 2018 жылға чейін. Мен жаңағы айрым саясатшылардың интервьюсін қарадым да. Қарасам бірі айтып отырады 60 мың қырғыз қызы Қытайға тиіп кетті деп қиқырды ғой өткенде бірі. Ана мен жоң қалдым, бұл не болды деп. 60 мың деп анан официалды запрос бердім. Запрос берсем паспорт ГРС қатты емесе жауап келді. 8 жылда 60 қырғыз жараны Қытайға тұрмышқа шығыпты. Аның ішінде көпчүлүгү 60-тын көпчүлүгү дунгандар, уйгурлар Кытайдын жараны болгон. Анын Кыргызстандагы уйгур менен дунгандарга үйлөнгөндөр. 60-тын ичинен дагы мусулмандар. Менин билишимче кыргыз улутунан чыккан бир ушу бир 7-8 бар экен. 7-8 жылдын ичинде. Мен ушу так статистиканы алам, эгер адашпасам. Статистика ошондой экен да негизи. Туурасы, туурасы. Бая документально болуш керек бүт барын. Анан сиздин оюңузга мен толук кошулам. Мен жакында Инстаграмга бүт сүйлөгөн сөздөрүмдү жүктөп турам. Кытай менен Өзбекстандан келип Кыргызстанга иштеп аткандарга патент бүт бар, бюджетке түшсүн акча. Азыр бүт алардын келет иштейт МВДнын 10-чу отделе барат, акчасын алат, 2 айга 3 айга жүрө берет. Аларды чыгарбаштын да жолу жок экен. Ошон үчүн биз азыр өкмөткө мына жаңы долбоорун сунуштадык. Эгер ошол ишке ашып калса, Кыргызстанга жылына миллиарддаган сом түшөт. Азыр Өзбекстандан келген усталар жанагы мындай кара жумуш кылгандар басып кетти. Бишкектеби, Чүйбү, Ош жалап атпы, бүт жерде ошолор. Анан патент албайт экен. Туугандарым гана кабарлаганы келди, ам туристмин деп келе беришет экен. Анан жүрө беришет экен. Иштин баарын кылган, айлыкталган ошолор. Кыргызстандыктарды жумуштан кетирип, швейный цехтегилер. Бардыгы ошол арзан жумуш күчтөр ошолор алып атат. Ошон үчүн мындан ары патент системасы иштейт мына бир 2 айдын ичинде кирет ишке. Рахмат. Ушул суроону толтоп кетейинчи. Негизи бизде мигранттар көп го, Москвада, Турцияда. Бирок ушул көйгөй боюнча Китайларга тийген эмес, түрктөргө тийген кыздарыбыз көп окшойт деп ойлойм да. Ошол тууралуу маалымат барбы? Аны Түркияны билбейт экен чынында. Мен оюм боюнча көбүрөөк деп ойлойм. А бирок ошо көбүрөөк болуш керек эми, бирок так чынын айтсам маалымат жок. Ошо мигранттарыбыз Москвада же ошол эле Турцияда көп деп атпайбызбы? Ошо эмне себептен болуп чыгып атат? Эмнеге биздин жаштарыбыз ошол жака кетип атат? Эми жумуш жок биякта. Бала чаканы мисалы ошол эле Китайлар келип биздеге келип иштеп атышпайбы? Жок, алар өздөрүнүн жанагы жогорулган компаниялары, фирмалары Кытай карыз берет деп сиз айтпадыңызбы? Алар акча бергенде карызга. Ошол карызга берген акчаны кытайлык компания ишке ашырсын деп талап коет. Ошолор иштейт көбүнчө. Ошол жерлерде иштешет да көпчүлүгү. Базарларда иштегендери бар. Ал эми миграциянын себебин эми өзүңөр жакшы билесиңер. Жумушсуздук, проблема, айлык акынын жетишпестиги. Кыргызстанда бир жерде иштеп, жөнөкөй жерде иштеп, орточо айлык алып, үй куруп, машина алып, бала чакан окутуп иштеш мүмкүн болбой атпайбы тилекке каршычы? Андай жумуштар бар, бирок аз да. Аз сөзсүз бирөөнүн колун карап, тууган урубуздун жардамын күтүп калабыз да. Ошондой жашоого жетпейт алыс. Рахмат. Кийинки суроо. Саламатсызбы? Менин суроом мындайча болмокчу. Ар бир нерсенин оң жагы жана терс жагы болот. Анан сиз журналисттик чөйрөдөн депутаттык чөйрөгө өткөндө жашооңузга кандай минустарды алдыңыз, анан плюстар болду. Ошого улай эле азыр депутаттык ишиңизден кайра журналисттик чөйрөгө кел десе келет белеңиз? Эгерде жок десе эмне үчүн? Аябай эки суроо тең аябай кызыктуу экен. Мен журналист болуп жүргөндө эми Кудай сактасын, бирок азыр чыксам могул жерде бир үйдүн үстү өрттөнүп атса, мен сразу эмеге ушуну мен биринчи беришим керек дейт элем. Сразу тарта калып мындай болуп мына өрттөнүп атат дегендей мындай депчи журналист кезде биринчи берип. Азыр адамдар жарадар болбоду экен, эч ким жабыр тартпады экен, өлүм болбосо экен, канча чыгым болду, бюджеттен канча акча кетет буга курганга, ошого акча барбы? Уже мындай мамлекеттин көз карашы менен карап баштайт экенсиң азырчы. Журналист болгондо тартыш керек, буга ким күнөөлүү дейт. Ал эле албетте күнөөлүүнү издейсиң азыр, бирок айырма ушундай болуп каткан да. Анан жоопкерчилик. Журналист кезде кайрылат, сен анын көйгөйүн угасың, чагылдырып коесуң, мындай жоопкерчилик азыраак.
чыгарасың, экранга чыгарасың. Азыр карылган адамдын маселесин чечкенге аракет кыласың да. Мисалы, күнүнө 10 маселеге киришсем, ошонун 8 чечилбей, 2 чечилип калса, кадимкидей мындай. Анан ишеним. Анан кайрылгандар эми мен менен бир күн жумушта отуруп көрсөңүз, мындай бул жагы мына азырда бирөө чалып атат мисалычы. Чалгандан баштап ушул жазган эме анан кайрылбай көп. Кыргызстанда көйгөй өтө көп. Анан адилет тигиз дегендер абдан көп мисалычы. Ошон үчүн азыр жоопкерчилик аябай көп. Мисалы журналистикада азыр мисалы мен бир кымбат ресторанда бирөөлөр менен отургандан да тартынам кадимкидей. Бул кайсы акчага могул жерде өзү тамагы эле мынча турса. Любой, даже официант ойлонот. Бул бизнесмен болбосо, өтө бай болбосо. Анан региондорго чыкканда биз жип мисалы чоңураак мисалы Таласкан арынга барып ашын ашып эмес үчүн кээде чоң машина. Эми дос чарыбыз бар, туугандарыбыз, бир туугандарыбыз чоң машиналар көп да. Ошону барганда дагы проблема кадимкидей азырчы. Эми журналист кезде жүрө бересиң. О, байкездин машинасы жүрөт деп коет да. Азыр ойлоносуң. Барганда ойлонот. Эй, бул оо, бул дагы баягындай эмелерди минип калыптыр. Бул дагы жөн жүрбөйт окшойт. Сразу ойлонот. Ушул адамдардын көңүлүн калтырып, ушул туура эмес ойлоп калбаса экен. Анткени бизге ишеним бар да. Эй, тигилерден чарчадык, бирок ушул балдар да келечек бар дегендерди үмүтүнө суу сеппейин деп дагы ойлоносуң. Ошонучу. Мен дагы бузулуп кадимкидей баягындай болсоң элдерде үмүт өчөт. Мисалы ал эми журналистикага мен иштей бермекмин. Мен өзү ушундай өзүңдүн интернет сайтың, телевидениең, газетаң болсо, радио болсо деп ойлоном менчи мындай. Ушундай бир медианы түшүнүп, кийин майын чыгарып, частный ушундай бир эме ачсак депчи. Ал болот. Францияда башка мамлекеттерде министр болуп иштеп, ал жактан түшкөндөн кийин почтальон болуп иштегендер бар. Жөн эле бир мындай пицца ташып иштеши мүмкүн замминистр иштен түшүп калсачы. Бизде бул чоң трагедия. Мен мисалы баягы Куран окуткан жерлерге барып калам да. Министр болуп иштеп жүрүп, анан министр кызматтан түшүп калгандан кийин баягы Куран окуткан же той топурга барганда баягы мурда төргө отурупчу да. Бизде даже ошол проблема да. Мындай карап, столду карап, мындай бирөө кел деп коебу бияка деп мындай же бияка отуруп каламбы деп мындай ошону да ойлонушат. Кызматтан түшүп калгандан кийинки жашоо бизде трагедия. Кызматтан түшүп калгандан кийин кадимкидей адамдар чачтары агарып, жүдөп мындай эме болот да. Андан кийин андан башка да жашоо бар экенин бизде ошон үчүн бул трагедия. Мисалы мен бир жолу жүрүп Азаттыкта эфирге чыгып жүрдүм. Ыңгайсыз суроону алып барам, Азаттык плюс алып барам. Анан бир жолу көчөгө чыгып элдерден сурамжылоо кылайын деп бир айлыгыңыз тапканга жетеби деп микрофон көтөрүп көчөдө жүрөм. Ушундай десең бербейт элдер көбүчү. Эмен бербейм деп кагып коет го бизде. Ошо ошондой. Анан бир досум эметет ушул деңгээлге түшүп калдыңбы дейт. Анан кайсы деңгээл десем эми көчөдө ушинтип эме болуп калдыңбы дейт. Бул биздин жумуш. Эмнеси бар экен анын? Инче берсе берет, бербесе бербейт. Монтип сурамжылоп жүрсөм элдер баягы бербей жатат да, журналист качышат го камерадан. Десем ошону эметет, мына ошону бир мындай кемсинтип андай болбош керек да. Мен журналист болуп мындай кубануу менен эле иштемекмин да. Коомчулуктун азыр аң сезимин өзгөрүш керекпи деп ойлоп койдум. Анткени бир кандайдыр бир окуянын комментарийсин окусаң кошмар да. Кеңес кийинки суроо. Саламатсызбы, урматтуу Жанар Акаев. Эмне үчүн биздин өкмөт Кыргызстандын акчасын алып башка мамлекетке кетип калган Бакиев, Шадиев жана башка эле көп жетекчилер бар. Аларды кыргыз гражданине да. Эмне үчүн биздин өкмөт аларды Кыргызстанга алып келип жоопко тартпайт? Комментарийден алган. Рахмат. Мен баарыңарды саясатын тажатпайын, ошон үчүн бир 2-3 сүйлөм менен жөнөтөйүн, э? Эми мисалы Америкада жанагында бизнесмендер качканда көбү бербейт, кайрачы. Саясатчыларды качып кеткен жарандарды бериш үчүн Кыргызстанда сот адилеттүү болуш керек. Сот адилеттүү болмоюнча алар биз менен иштешпейт. Бизге любой адамды берип койсо азыр мындай карап эле сотко ишеним жок да мисалычы. Эл аралык коомчулук тем более ишенбейт. Сот адилеттүү болуп бизде мыйзамдуулук орногондо алар баарын берет. Мына кече Бакиевтердин 4,600,000 доллар келди, көрдүңөрбү? Мендеги маалымат боюнча азыр алардын ошол жактагы Америкага учуп барган самолету дагы кайтарылат жакында. Самолет. Ошондой нерселер баары кайтарылат, бирок ал үчүн бийликте мындай адилеттүүлүк болуш керек да. Эми саясий суроолор менен эметпейин, ошон үчүн бир
Аса тура көрсөңүз дагы бир акыркы 2 суроо болсо да. Акыркы 2 3 суроо кылалы ошо менен аяктайлы. Дагы бир радиого барам да. Саламатсызбы Жанарбай аке? Менин суроом мындайча, азыр закон чыкты го, жана түкүрүк закон Кытайдын карызынан ошол менен кутулабыз деп 5500 сом деп. Ал башында аябай катуу чыгып, анан азыр өчүп калды да ошол закон эмне болду? Башка жол менен. Бул кодекстерди башында мен чынын айтсам, мындай колдоп добуш бергем, бирок мындай бир кодекс болгон үчүн окуп жетишкен эмеспиз. Биз жаңы парламентке келгенде бул биринчи окуудан мурдагы парламент карап кабыл алган экен. Экинчи окууда биз жаңы депутат болуп келген учурга туш келип калды дагы, анан бизден колдонуп кетти дагы жаңы жылдан кийин ишке кирди. Бизде тажрыйба да жок болчу, анан мен эми чынын айтсам ошол убакта ошол кодекске чын жүрөгүм менен макул болгом. Мас айдоочулар штрафтарды көбөйтүү, жол кырсыгынын алдын алуу сыяктуу нерселер бар. Бирок арасына ошол жанагы түкүрүк сыяктуу эмелер кошулуп кетти дагы, тиги жактагы пайданын туура нерсенин бардыгын жууп келип эле баягы түкүрүк эле талкуу болуп калды дагы. Как будто биз баягы ушул түкүрүктү карап кабыл алгандай эле болуп калды коомчулукка. Өзү чыгып айтыштан да уялып калдык чынын айтканда. Баягы бүт нерсенин кодексте ал жерде аябай жакшы нерселер бар. Мисалычы арак ичип машинасын айдап жүргөндөр, мурда 5000 сом берип чыгып кетти. Ошонун бардыгын керек болсо айдоочулук көлүгүнөн ажыратуу, экинчи өмүр бою ажыратуу, жазаны катаалдаткан нерселер бар. Анын арасында баягы 5500 сом түкүрүк деп ошону кодекс жазгандан кийин дагы биздин бир депутатыбыз сунуш кыла калып түкүрбөш керек тигибу деп баягы оорулар жугат дегенде мындай. Ошондон улам баягы көлүп кетти, биз өзүбүз деле чынын айтсак шок болдук аябайчы. Бул кандай эме болуп калды? Ошон үчүн азыр аны кайра карап атат, штрафын азайтат. Бирок элдерди карасаңар көнө баштады билинбеген менен. Сөзсүз каршылык болот. Мен азыр Бишкектин мэри болсом, мына мыйзамсыз жанагы камокторду алып сүрдүртүп, ошол жерге бак курам, ал жерге мындай тротуар болот, жалтыратам десем элде аябай каршылык болот. Бул ушундай карапайым элди ойлобойт дейт, базарды бардакты токтотуш үчүн башка жака көчүрүш керек. Мындай непопулярный кадамдарга барышка туура келет да. Элдер сөгөт, бирок кийин ынанат да. Ага дагы, бирок сиз айткандай 5500 сом аябай эле көп. Анын баарын депутаттар өздөрү коркуп баягы ак үйдөн чыгып журналисттерди коомдук контроль күчтү да бизде. Чыгып камераларды коюп туруп алышыптыр үчө төртө. Баары бир ошо ак үйдөн чыгып машинесине жекчейин түкүрөт депчи. Түкүрбөй беле болбодук го биз дагычы. Эптеп машинага жеткизин, телефон жасап албайбыз ушу. Тымпыйып барып түкүрбөй отурушубуз керек машинагачы. Тартып алсаң эме болду. Бирок ошондо да бир эки депутат түкүргөн экен. Аларды тартып алып, эми бизде эле силерге окшоп жанагы группалаштар дегендей депутаттар бизде эле группалар бар WhatsApp-тагы. Анан эй түкүрбөгүлө деп анаяка жазып атышты. Түкүрө көрбөгүлө азыр так буякта эки камера турат деп. Ошондой эле. Анан бул баарыбызды мындай чоң сабак болду да. Дагы ким айтат? Рахмат, келиңиз. Сизден кийин дагы бир суроо болсун. Байке, журналистиканын негизинде бир нече китеп сунуштап кете аласызбы? Китеппи? Ооба. Эми ушу көп китептерди мен унутуп эле калдым, журналистиканын негиздери деген Султан Жумагуловдун журналистика боюнча жазганы бар. Мен Ларри Кингдин китебин окугамын, интервью кантип алыш керек деген. Ошол жакшы китеп. Бирок журналистикага тиешеси жок деле азыр баягы Отунбаеванын фонду которуп кыргызчага чыгарды. Махатма Гандинин өмүр таржымалы деген бар экен. Аябай сонун нерселерди аласыз. Аябай мындай үнөмчүл болуп калат экенсиз ошону. Мисалы мол кафеге кирип 200 сом короткучсаң, ошондой эле тамактар бар, могул жерде арзаныраак, болгону бир аз жөө басып коесуң. Ал жерде 120 сом мисалычы. Ошондой нерселерден кантип үнөмчүл болуу, анан жөнөкөй болуу. Дүйнөнү дүңгүрөткөн улуу ойчул анан бир жолу баратса бир топ балдар келип сабап салыптыр. Өңүн кара депчи. Улут бөлүнүп. Анан эртеси бул Махатма Гандини сабап салды булар деп анан тигилерди кармап арыз жазыңыз десе арыз жазбай койуптур. Арыз жазбайм, бошотуп эле койгула. Мен доом жок депчи. Анткени силер аны камап биротоло жаман адам кылып чыгарасыңар, булар азыр менен уялганынан дагы жакшы жолго түшөт. Мен биз каматып мындай толеранттуулукту, кечиримдүүлүктү, айкөлдүктү үйрөткөн аябай жакшы бир анан үнөмчүлдүк жөнөкөй эмеге басым жасаган. Ушул студент кезиндегисин жазыптыр. Мен дейт университеттен жакын жерден квартирага чыктым дейт. Анан кийин баланча акча төлөйм дейт. Анан кийин ойлонуп көрсөм саат 7:00 турам дагы университетке барыш үчүн 45 мүнөт басам дейт. Анан басып үйрөнүп калдым дейт. Кийин ойлоп көрсөм ушул университеттен бир аз андан да алысыраак жерден квартира алсам арзан экен дейт. Болгону бир аз эрте турушум керек экен дейт.
анага чыктым дейт. Мындай аябай үнөмчүлдүк, бир жөнөкөйлүк үйрөткөн аябай жакшы китеп экен негизичи. Мен чындап айтсам бүгүн жолугушуунун форматын жакшы эметпей калдым. Колуман келсе алганча келетирем. Бирок мага инстаграмда байланышып ушундай китеп болсо, мүмкүнчүлүк болсо бериңиз десеңер, мен бир 5-6 китеп фондон алалам да кийин. Рахмат, келиңиз. Убактыбыз келип жатат. Сиз анан сиз эки суроо кылалы, акыркысы болду. Андан кийин микрофонду узатпайбыз. Саламатсызбы Жанар мырза. Менде мындай суроо. Мен ошол юридикалык академияда окуйм. Анан бизде эжекелер келгенден бери кечке айтышат. Бизде депутаттык парламенттик мамлекет, президент жөн эле мамлекеттин символу эсептелет деп. А бирок жөнөкөй эле элдер көбүнчө президент кандай сунуш айтса, парламент баары кабыл алат деп айтышат. Ушул вопроско суроого жооп берип коебуз. Анан мындай Садыр Жапаров өз кезинде айткан экен, Кыргызстанды кумтур менен эле багып койсок болот депчи. Ошол сөзгө кандай карайсыз? Эми же мен барган жерде ошондойбу, же жаштар чын эле саясатташканбы? Азыр жаштар аябай мыкты билет да саясат. Же мен барган жерде эле жанагы саясатчылар менен жолугуп каламбы? Суроолор ушундай да. Сизге рахмат. Экөөбүз бир университеттин бүтүрүүчүсү экенбиз. Мен Юр академияны быйыл бүттүм мен дагы. Президенттик же парламенттик башкаруу дегенге мен кыска жооп берейин. Де-факто президенттик башкаруу де-юре парламенттик башкаруу деп коет. Де-юре деген бул жанагы юридикалык жактан алганда парламенттик президенттик башкаруу, бирок факт бул президент башкарат Кыргызстанда. Президент эл шайлайт, анан мыйзам боюнча өкмөт күчтүү болуш керек, премьер-министр күчтүү болуш керек, бирок бизде президент күчтүү. Эмне үчүн деп мен аябай көйгөйдү иликтесем, көрсө прокуратура менен ГКМБ, СМБ президентке баш ийгенден кийин калганы баары коркот экен ал органдардан. Ошон үчүн эки орган кимде болсо силовой блок күч органдары ошол кишти күчтүү болот экен. Азыр бизде бүт нерсенин баарын президент чечет да. Парламенттин баардыгын эми анын жашыргандар эмне мисалычы. Өзү конституция боюнча бизде парламент чоң чечимдерди кабыл алып, өкмөт башчы баардык нерсени жасаш керек. Кадр саясатын, экономиканы, президент болгону тышкы саясатты анан ошол күч блокторун анча-мынча караш керек. Экономиканы, социалдык блокту баардыгын аны премьер-министр караш керек. А премьер-министрди парламент бекитиш керек. А бирок бизде чынын айтканда майда маселеден баштап чоң маселеге чейин баарына азыр президент жооп берип калды да. Өзгөчө Садыр Жапаровдун айтканына кошулам. Надзорный органдардын баарын курал болуп калса ошондуктан да келиңиз. Саламатсызбы, сиздин келип кеткениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Мен биринчи суроом жогоруда айтылып кеткендей, көп жаштар, ошол эле журналисттер жогорку кеңешке көздөшөт деп айтып калдык да. Ошондо журналистика азыркы учурда Кыргызстанда перспективасы барбы же жокпу сиздин оюңузча? Журналистиканынбы? Анан экинчи суроом, сиздин аткарылбаган убадалар деген макала жазган экенсиз. Ошол макалада сөз эркиндиги жөнүндө теманы чагылдыргансыз да. Ошол тема боюнча дагы айтып кетесизби? Ошон цитировать жетип кетсем. СДПКны сындаптырмынбы? В общем, кыскачасы Бакиев убагындагыдай журналисттерге болгон ырайымсыз мамиле азырынча жок, бирок ошол эле кезде бийликти кичине мактап коюшат деген сыяктуу сөз болуптур да. Ал эми азыркы учурдамы 2019 жылы деп коелу, сөз эркиндиги кайсы абалда болуп турат? Ошого жооп берип койсоңуз чоң рахмат. Рахмат. Биринчиден журналистиканын келечеги баары бир бар. Мисалы интернет аябай өнүккөн Америкада дагы Washington Post, New York Times деген гезиттер бар, чыгып атат. Бирок тиражы гана бир аз түшүп кеткен, бирок гезитти окугандар бар да. Анан интернет күчөгөн сайын, жанагы жеңил-желпи маалыматтар интернетте фейктер чыга берген сайын элдердин күнү баары бир олуттуу журналистикага түшөт. Баары бир текшерет. Мисалы бизде парламентте азыр мындай болот да. Баланча кызматтан кетип турго деп бирөө айтса, депутаттар: "Эй, ким жазыптыр?" дейт сразу. Сразу ишенбейт. Көрдүңүзбү журналистика болгон ишенимди? Анан Азаттык же BBC же Акпресс мындай бир серьезный сайт жазса, чын эле кетиптир дейт. Анан түкүнчө кейжи, баланча кейжи деген баягы майда немелер барго, аны текшериш керек дейт. Мындай ишенбейт да сразу журналистикага. Ошон үчүн келечеги бар журналистиканын сөзсүз. Бирок бизде таң калам да, мен өткөндө эмне үчүн айттым, мамлекеттик маалымат каражаттарын көбүн жоюш керек. Мисалы КТРде, биз КТРбиз мамлекеттен акча алабыз,
демек сөзсүз бийликти макташыбыз керек деп түшүнүп атты. Ай президентке тийбесең дагы жок дегенде министрлерди, мондай тышкы карыздарды, донорлорду чыгарып бийликтүүлөрдү элге жарыялай берди. Мисалычы, көбүнчө журналисттер биз курчмакалар жазсак бийликке душманбыз дейт. Бийлик ошол курчмакалар жазган журналисттердин баарын наоборот тартыш керек. Силер бизге белгилеп фактыңар деп. Биз текшеребиз деп. Журналистиканын келечеги бар. Мисалы кошуна өлкөлөрдө диктатордук өлкөлөрдө жок болушу мүмкүн. Бизде кыргыз журналисттер менен эсептешет. Ошол эле Улан Негизбаев музейди башка ошондон кийин аны иш козгоп атпайбы элесиз? Ким прокуратура, ККМ, СЛ мамлекеттик институттар бар. Бир арык бир кичинекей журналист макала жазып чыкты, ошондон кийин аны маалыматтарды албашат. Аны чакырып бизге дагы берчү ошолорун деп. Билишпейт алар өздөрү. Журналисттер алып чыккандан кийин. Экинчисин эмне дедиңиз? Сөз эркиндиги бизде азыр эми салыштырмалуу, мисалы көп бардык нерсе салыштырмалуу да. Кошуна Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, Тажикстан менен салыштырсаң, биздики аябай жакшы сөз эркиндиги. Бирок өнүккөн өлкөлөр менен, Европа менен, Батыш менен, Грузия менен, башка өлкөлөр менен салыштырсаң, биздики начар. Сөз эркиндиги качан? Мамлекеттик телеканал, мамлекеттик гезит, мамлекеттик радиолордагы баарына бирдей сөз бере баштаганда, ошондо сөз эркиндиги мындай жакшы болот. Биз азыр мамлекеттик медиа жанаң эле өкмөт үчүн сөз берет, оппозиция үчүн сөз бербейт. Алардын деле пикирин сурап чыгарып кой, эмне болмок эле мисалы. Өздөрү деле сүйүнүп калат. Мени чыгарып атат деп. Анан сөз эркиндиги бизде азыр жакшы эле бар негизи, бирок менин каалоом мындан дагы жакшы болуш керек да. Рахмат. Мен соңку акыркылардан болоюн. Мен дагы Жанар байке жаман көрбөңүз. Мен дагы сиздин кесибиңизди аркалап келаткан инсанмын. Кече өзүм журналистмин, анан кийин азыркы заманга ылайык кошумча жумуш кылыш керек да. Кечинде таксибай айтып жүрсөм, бир апа отурду. Апа отуруп телефон менен сүйлөшүп келатат. Кызы менен сүйлөшүп анан ар кандай көйгөйлүү маселелерди сүйлөшүп келатканан апага кайрылдым. Апа, эмне болуп атат? Жакшы элеби, баары десем, кызым күйөө балам менен Дубайгабы же Турцияга бир жерге кетейин деп атат. Эки кичинекей ымыркай бар эле, аны мага ташташ керек болуп атат. Мен багышым керек. Мен болсо кичине карып калдым. Кайненесине ташта дейин десем, ал оорукчан. Ушундай болуп атат деп көп айтты. Биздин Кыргызстанда негизи жана ушул тема болуп кетти. Жумуш маселеси жок, ошонун айынан кетишип атат деп. Анан менин айтайын дегеним, сурайым дегеним, ападан да сурадым, сиздердин убагыңыздарда союздун убагында фабрика, заводдор иштечи, көп ишканалар иштечи. Азыркы учурда ал иштебей калды, көпчүлүк пайызы. Анан ошол завод фабрикаларды же мүмкүн ушул ишканаларды иштетсек, мүмкүн жаштардын көпчүлүгү башка жака барбай ошол жерге кызматка орношобу деген ушундай сунушум, кайрылуу эмем бар. Анан айта турган нерсе, баарыңыздарга чоң рахмат. Жанар байкеге да рахмат. Рахмат. Ошо менен кийинки чыгарышка жолукканча сак саламатта калыңыздар деп чыга калбайсың. Рахмат. Сиз айткандай тапкан акча бизде Кыргызстанда мындай эми баягы үй бүлөлүк бюджетте эле Кыргызстан тапкан акча үй бүлөдө жанагы нанга, унга, чайга, кийим кечеге гана жетет да. Анан сизге чет өлкөгө чыкканга мисалы же бир жаңы бир нерсе сатып алганга жетет. Кыргызстанда ошондой. Тапкан акчабыз мугалимдердин, врачтардын айлыктарды, светти кармаганга ушундайларга жетет. Бирок завод фабрика урунга ашпайт да, мисалычы. Бизде ушундай акыбал азыр. Бирок миграциянын албетте бул жаман жактары аябай көп. Бирок Түркиянын өнүгү тарыхын карасаңыз, эмне үчүн кантип Түркия гүлдөп ушундай болуп кетти? Бүт түрктөр ушинтип жумуш издеп Германияга кетет. Германияга барып иштеп, ай сайын бизге окшоп акча которушат. Которулган акчалар көбөйүп көтөрүп Түркиянын экономикасын аябай мындай кубаттуу экономикага айланткан да. Бирок мунун зыян жактары көп. Эми баягы баары бала чакасы менен ата энесинин бешенесинде жашаган жакшы да, талаалап жүрүшөт. Анан Орусияда мен тынбай барам го Россиягачы. Кыйналгандар көрсөң эми ал өзүнчө бир сөз да. Рахмат. Баарыбыз эле суроо бергибиз келип турат, бирок суроо берип баарыбыз беребиз десек, анда Жанар байкени биз отпускага чыгарып, зарплата төлөп берип, бир айга алып калышыбыз керек экен, э? Анан келиңиз. Рахмат, жолугушуу жакшы болду. Биздин милдет 3 киши болобу, 5 киши болобу, 10 киши болобу жолугушушубуз керек. Аларды эгер айта турган сөзүбүз болсо айтышыбыз керек, сүйлөшүшүбүз керек. Элге, жаштарга тынбай чыгышыбыз керек. Мен сүйүнгөнүм өткөндө Караколдон келди, андан кийин Атбашыдан келди, Акталадан келди. Лейлектен келди, жаштар келет дагы. Агыйга келип эле ошо бизге келишет. Жанар байке,
дебили кетет ал үйгө жаштарга киргенге силерге адам бар дайыма киргенге сүйлөшкөнгө барлашканга мурда депутат дегенде такыр башкача элестетчүбүз азыр бул мына өзүңөрдүн эле катардагы бир досуңарда эле көрүшүңөр керек ойлорду сунуштарды көп жаштар мисалы мен былтыр бир мыйзам кабыл алганга себепчи болуп калдым окууну бүткөндөн кийин армияга кеткенден кийин келсең кайра баягы тесттерлөөгө тапшыр дейт армияга барып келген ал биз урматташыбыз керек да мурдагы тесттен алган бала жарай бериш керек ошондо ушундай жолугушууда уксам бир арык кара жигит айтат туруп кара торо мындай бир мага окшогон эле бир айылдык жигит экен байке мен армияга барып келген ушундай ушуну мыйзам өзгөртүү киргизсе болбойбу депчи анан чын эле келип карап көрсөм түйшүктүү маселе экен анан ошол жерде мыйзамды өзгөртүү киргизип сунуштасам парламентте депутаттар колдоп берди президент кол койду ошентип иштеп калды ошон үчүн жөнөкөй эле сунуштар силерден чыгат көбүңөр ойлойсуңар да мыйзам десе ал үчүн чоң юрист болуш керек анын баарын окуп күнүмдүк көйгөйлөрдөн алынган эле нерселерден ушундай бир мыйзамдар жаралат экен да депутат болом деп баарыңар ойлойсуңар деген бул жакшы адам сөзсүз мен депутат болом барышым керек акчага кетип атат мындай болуп атат деп туруш керек саясатка кызыккан эле жакшы анткени жок дегенде сурайт эй эмнеге мындай болуп атасыңар аякта эмнеге мындай деп сурап туруш керек жарандык коом күчтүү болгондо мамлекет күчтүү болот да бизде дагы кемчиликтер бар чынын айтканда баары идеалдуу баары жакшы эмес ошон үчүн баарыңарга ийгилик каалайм кыргызстанды мындай жоголуп кетет кыргыз тили жоголуп кетет мындай андай бир негативдүү нерселерге берилбегиле көбүрөөк силер позитивге жок биз оңдойбуз мына биздики жакшы келе атат эми проблемаларды айтыш керек бирок сөзсүз мындай бир алдыга жылганга кичине болсо дагы салым кылыш азыр коопсуз шаар кирди деп атпайбы өкмөттү сындайбыз биз дайыма билесиңер менден парламентке келип жылуу сөз угуп кеткен премьер министр болбойт менден жылуу сөз укпайт да келген сайын мен такалайм а бирок пайдалуу долбоорлор болсо колдойбуз коопсуз шаар долбоору ишке киргенде жок дегенде эреже бузбай салым кошушубуз керек да биздин салымыбыз жок дегенде ушу эреже бузбашыбыз керек ошондой аракеттер болуш керек ошон үчүн силерге рахмат максат баарыңарга мектебиңерге ийгилик дайыма чакырсаңар мен келип баарлашып турганга даярмын рахмат сизге дагы убактыңызды бөлүп келип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз бүгүн өзгөчө маек болду деп ойлойм келиңиздер бир туруп өзгөчө бир кол чабуулар менен Жанар байкебизди узатып коелу бизде бүгүнкү чыгарылышта кыргыз республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Жанар Акаев болду кийинки чыгарылышта жолукканча сак саламатта калыңыздар келиңиз сиз менен бир сүрөткө чыгып алалы селфи